Бишкек шаарынын Дордой жана Ош шаарынын Алай футбол клубтары беттешүүдө. Чынында бул оюнду көптөн күтүшкөн футбол көрөрмандары. Андыктан бүгүн биз укмуштуудай оюн жана укмуштуудай эмоцияларды күтүүдөбүз. Азыр командалар беттешке даярданышууда, бир нече мүнөттөрдөн кийин беттеш башталат. Ага чейин биз мынакей расмий бөлүгүн өтөбүз. Бүгүн мен жалгыз эмесмин, албетте менин жанымда кесиптешим Адлет Темирланов. Анда эмес Адлет. Добрый день, уважаемые любители футбола. Мы приветствуем вас на стадионе Дулен Мурзахов, где сейчас буквально через некоторое время состоится, я не побоюсь этого слова, матч года, в котором схлестнутся гранды отечественного футбола, бишкекский Дордой и Ошский Алай. Команды сильные, команды всем знакомые, известные. И вообще, как говорят у нас болельщики кыргызского футбола, мы будем лицезреть Эльбик классику. Да, уважаемые телезрители, это самый, знаете, такой рейтинговый матч, это самый популярный, самый напряженный. И сегодняшний матч, конечно же, ответит на некоторые вопросы, в частности, сможет ли Дордой продолжить свой набранный ход, и как же Алай прервет свою не очень удачную игру, которую она сейчас в последнее время проводит. Так что, ну что ж, уважаемые телезрители, возможно, мы с вами видим сейчас матч действующего чемпиона и будущего чемпиона. Так что интересно, конечно, интрига есть, интрига очень большая. Будем надеяться, эти команды нам покажут отличный футбол. Так что, уважаемые телезрители, поближе к своим телекранам располагаемся. Нас в ближайшие 90 минут ожидает отличный, качественный футбол. Думаю, коллега, пришло время перейти к составам команд. Команды, конечно, хорошо подготовились, и давайте же начнем на правах хозяев поля с бишкекского Дордоя. Под первым номером Валерий Кашуба, под третьим Тамерлан Кузубаев, четвертый Дэниел Tego, пятый Курсан Ширатов, под седьмым номером Александр Мищенко, под девятым Бекджан Сагымбаев, один из, так сказать, открытий этого года из молодых игроков. Под 10 номером Муралимджон Ахметов, который в бытность раньше играл за Ошский Алай, ныне выступает и защищает цвета бишкекского Дордоя. Для него, конечно, это особенный матч, все-таки играть против своего бывшего клуба, где он играл довольно долго, поэтому интересно, конечно, за его игрой понаблюдать. Под 19 номером Азиз Сыдыхков, под 21 Азим Азаров. Конечно, интересная ротация состава. Не видно Ислама Шамшиева. Вот так вот, вместо Ислама Шамшиева сегодня играет Азим Азаров. Под 11 номером Хайрат Джералбек Улу. И под 77 номером молодое дарование Эрнис Батырканов. Вот такой состав выставил сегодня Александр Кристинин, главный коуч бишкекского Дордоя. И будем, конечно, надеяться, что он учел и провел соответствующую работу, потому что Алай — это та команда, которую нужно опасаться. Недаром она за 3 последних сезона становится чемпионом. И вот, как мы видим, уважаемые телезрители, после этого момента мы с вами продолжим. У нас стандартное положение в начале первого тайма. Так, отличное подспорье для хозяев поля. Есть, наверное, штрафную площадь. Ну, конечно, здесь без всяких проблем Абдазиз Махамов взял мяч в свои руки. Давайте вас ознакомим и с протокольной частью сегодняшнего матча. Главный арбитр — это Дмитрий Машинцев, его помощник лайнсмен Артем Скопинцев и Сергей Грищенко, резервный арбитр Дайырбек Абдылдаев. Вам слово, коллега. Рахмат, Адлет. Анда эмесе мен мына оюн башталып жаткан кезде бат-баттан Алай командасын курамы менен тааныштырып өтөйүн. Алайдын футболчулары бүгүн сары кийимчен формада аракеттенишүүдө. Биринчи дарбазачы Абдуазиз Махкамов, экинчи Ата Гелдиев, үчүнчү команда капитаны Улукбек Рыскулов, төртүнчү Ильяс Алимов, тогузунчу Амирудин Шарифи, 14-чү Акрамжан Умаров, 17-чи Шухрат Рахманов, 29-чу Давлетжан Баратов, 18-чи Топ лиганын учурдагы бомбардири, 13 эсебинде 13 голу бар Жоэл Ходжо, 31-чи номерде Элдияр Сардарбеков жана 19-чу номерде Шахмурод Мансуров. Алай футбол клубунун машыктыруучусу Бактыбек Маматов. Ошондой эле мына бүгүн жашыл майсаң үстүндө дагы бир команда бар. Бул Калыстар тобу командасы. Анда эмесе беттештин башкы калысы Дмитрий Машинцев, калыстын биринчи жардамчысы Артем Скопинцев, калыстын экинчи жардамчысы Сергей Грищенко, ал эми резервдеги калыс Дайырбек Абдылдаев. Ошондой эле беттештин инспектору Дамир Жаныбеков, ал эми беттештин комиссары Асхат Гандалипов. Азыр бул жерде мынакей Алайдын дарбазасынын алыс эмес жерде кезектеги кооптуу абал. Азыр стандарттан топту азыр дордойчулар оюнга киргизип, мынакей эсепти ачууга аракетти көрүшөт. Мынакей биз көрүп жатабыз, беттештин 2 мүнөт артта калган убакта
Алайдын футболчулары коргонууда 2 рет катачылыкка жол берип, натыйжада оюн эрежеси бузулду. Бул деген сөз Дордой Беттештин чү дегенде эле мынакей чабуулга барганын кабар берет. Анда эмесе топ узатылды. Азиз Сыдыковдун чыгарып берген тобу жана бул жерде топ эч кимге тийбестен майдандан тышкары чыгып кеткен. Натыйжада Абдуазиз Махкамов эркин топ алынан оюн кошуп берет. Ооба достор, негизи бул оюнду жогоруда айтып өткөндөй кесиптешим футбол көрмандары ата мекендик абдан арзыгып күткөн беттештердин бири. Мынакей быйыл Кыргызстандын чемпионатында 8 команда чемпиондук катыша алышууда. Мына ошол 8 команданын ичинен ушул майданда сиздер көрүп жаткан команда бул акыркы 3 жылда чемпиондук күрөш дал ушул 2 команданын ортосунда болуп келет. Жана 3 жыл катары менен мынакей Алайды эч ким токтото албай келүүдө. Мына быйыл Дордой акыры мына өз максатына жетет сыяктуу. Анткени учурда Алайдан 8 упайга алдыга өтүп кеткен. Ооба достор, 8 упайга. Учурда Алай 5-орунду ээлеп турат. Биз Мелдеш Жадыбалуу тууралуу дагы алдыда кабар беребиз. Мына азыр Дордойдун футболчулары жаңыдан Сана телеканалында түзөккө кошулган көрүмдөргө айта кетсек, көк кийимчен формада аракеттенишүүдө. Мынакей бүгүн айта кетчү дагы бир маалымат, мынакей Дордойдун курамында Дордойдун мандилүү оюнчуларынын бири бул Ислам Шамшиев Тилекке каршы ойнобой жаткан кезде ал жаракатына байланыштуу бүгүнкү оюнга чыккан эмес. Жана андыктан анын ордун мынакей жаш келечектен үмүттөндүргөн Азим Азаров майданда аны алмаштырып ойноду. Александр Кристинин Ислам Шамшиевдин ордуна мынакей ушул жаш жарым коргоочуну мына коркпостон чыгарды. Жана бул кандай өзүнүн жемишин берет, убакыттын өтүшү менен көрө жатабыз. Жана атаандаштар тууралуу айта кетсек, быйылкы сезондо биринчи Олимпиада бул 2 команданын беттеши Тилекке каршы объективдүү себептерден улам белгисиз мөөнөткө жылып кеткен. Ал эми 2-чи Олимпиада Ош шаарында өткөн беттеште Дордой 3-2 эсебинде жеңип алган. Мына ошонун айынан учурда мына 8 упай алды. Жана азыр кооптуу абал. Бул жерде сол канаттан узатылган топ болчу. Жана Эрнис Батырканов аз жерден топко жете бербей калды. Албетте азыркы тапта мына эң кооптуу абал деп ушуну айтсак болот. Жана ошол Оштогу беттешке кайтсак 3-0 эсебинде айта кетсек, ал оюнда Дордой конокто 3-0 эсебинде алда бараткан болчу. Натыйжада Алайдын футболчулары акыркы мүнөттөрдө 2 гол жаратып, көңүл жубатарлык голдор жаратып, натыйжада эсепти кыскарта алган, минималдык эсепке чейин. Бирок ал оюнда жеңил ызат тартып калган. Жана азыр Абдуазиз Махкамов мынакей кол кабын оңдоону калыстан суранды. Жана оюнду улантууга уруксат берилди. Мына андыктан мына быйыл бул командалар экинчи рет дал келишүүдө, алдыда дагы 2 рет ойношот. Анткени быйыл Кыргызстандын чемпионаты 4 Олимпиаданын негизинде өтүүдө. Мындан тышкары жогоруда айтып өтсөк, Кыргызстандын кубогунун финалына дал ушул 2 команда чыкты. Мына 3-чү жыл катары менен. Буга чейин 2 рет Дордой кубокту алып келген. Андыктан мына быйыл азыр жок дегенде дагы бул командалар 3 рет беттеше турган болду. Жана азыр кооптуу абал мынакей көрүп жатабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Беттештин мынакей алгачкы мүнөттөрү толугу менен Дордойдун көзөмөлү астында өтүүдө. Бул эмнеден кабар берет? Бул албетте Дордой өз үйүндө беттештин фаворити катары оюн демилгесин колго алып, мынакей эсеп ачууга аракеттенип жатат. Мынакей азыр Дордой кайрадан эле чабуулда оң канат менен Кайрат Жыргалбек уулу Азим Азаров менен ойногон Александр Мищенко. Дагы бир айта кетчү маалымат, мынакей бул оюн Бишкек шаарындагы Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо өтүүдө. Чынында быйылкы чемпионатта мынакей алгачкы рет ушул стадион чемпионаттын оюндарын кабыл алууда. Жана мынакей азыр Бекжан Сагынбаев сол канат менен алга кирип барууда. Жана аны чыгарып берген тобун Шахмурод Мансуров кайтарууга жетишти. Мына акырындык менен Дордойчулар оюн тизгинин колго алып, акырындан атаандашын дарбазасын көздөй бет алып барган кези.
Да, вот очень интересно, конечно, наблюдать. Дурдой пока что по большей части давит на позиции алайцев, но тем не менее мы знаем, что Алай это команда, которая очень неплохо играет и в атаке, и в защите, поэтому, конечно, вот это насыщение штрафной площади Алая игроками Дурдой, это, конечно, возможно, это временно, потому что хотелось бы отметить, что да, Алай сейчас изменился, нету Али силы, есть ряд игроков, которые недавно влились в состав, но тем не менее у Алая, конечно, есть характер и тактическая гибкость, поэтому однозначно сказать о том, что сегодня Дурдой как-то доминирует, конечно, сложно. Так, с мячом Джоэл Коджо, один из главных бомбардиров, одна из наконечников Озской команды. 13 мячей в этом сезоне он пока что настрелял, этот легионер, и, наверное, он сбавлять свой темп не собирается. Хочется отметить, коллега, о том, что за последние 3 сезона Дурдой и Алай именно на главной спортивной арене Кыргызстана играли 4 раза за последние 3 сезона. Самый последний матч, который проходил здесь, это был прошлогодний финал Кубка Кыргызстана, в котором Дурдой по пенальти выиграл со счетом 4-3, а до этого в рамках топ-лиги Дурдой проиграл со счетом 2-1. А потом еще два раза сыграли Дурдой и Алай на стадионе Долена Умурзакова, в частности, в рамках Кубка ФК. Тогда Дурдой выиграл со счетом 1-0. И финал Кубка Кыргызстана, тогда Дурдой тоже выиграл со счетом 1-0. То есть в рамках кубковых матчей Дурдой, конечно, играет успешнее. У нее больше, если говорить о статистике, если Дурдой играет против Алая именно на Долену Мурзакова, из 4 матчей 3 он выиграл. Но не будем забывать, что Алай выиграл именно матч в рамках топ-лиги чемпионата Кыргызстана. Поэтому, конечно, в этом плане, конечно, 100% успех у Озской команды, потому что в рамках топ-лиги именно на этом стадионе Алай выиграл. Так что очень интересно, изменится ли ситуация, изменится ли статистика. Итак, какой опасный момент был навес, но опять же, не сумели здесь как-то сыграть на подыгрыш с мячом. Курсан Ширатов, капитан команды, ой, как классно-то обвел, а! Можно и навесить. Нет, прострел не получился, конечно. Не успел, не хватило его здесь. Могло, в принципе, и отыграть, но, опять же, Курсанбек Ширатов, он уже разгонялся полностью, поэтому в такой ситуации, конечно, другого выхода не было. Абдулазиз Махамов с мячом. Не устаю я, так сказать, лестно отзываться в адрес Абдулазиза Махамова. Это, кстати, главный вратарь сборной Таджикистана, если кто не знает. И, конечно, как-то, знаете, чувство гордости появляется, что вот главный вратарь сборной Таджикистана играет в кыргызской лиге. Это, конечно, хорошо. Также, если говорить об игроках, то в этом сезоне, то есть в это летнее трансферное окно, алайцев пополнили ряд игроков, которые пришли из Абдушаты, в частности, и из Туркменистана, из чемпионата Туркменистана, из Ахала Атагильдиев, защитник центральный, который сегодня играет. Итак, после этого момента мы с вами продолжим. Ой, какой классный отбор, а? Как точно, как прям, как говорится, на носовом платке, без нарушения правил, прям полностью выбил. Неплохо, неплохо сейчас алайцы обороняются. И главный вопрос, сможет ли она дальше продолжать в таком духе? Так вот, продолжим тему наших трансферов. Атагильдиев из Туркменистана, из чемпионата Туркменистана, играл в составе Ахала. Ахал нам хорошо знаком. Нашей команды не раз встречалась с туркменистанским клубом в рамках АФК. Помните вот этот отбор, квалификацию Дурдоя. Потом Ахал, кстати, именно от Ахала Дурдой вылетел в рамках квалификации Кубка АФК. Так что Атагильдиев знаком нашей публике и нашим игрокам довольно хорошо. Также хотелось бы отметить, что 3 игрока сразу из стана кантовчан пришло в стан алайцев. Это легионер Келвин Инкум, также Санджар Шашеев. И вот еще один игрок, это Артур Муладжанов, который раньше играл в сезоне 15-16 за Алгу, потом переехал, получается, на Мальдивские острова. Так вот, интересно, неплохо усилился, но и потери есть. Потери есть в составе Алая. Это, конечно, Али Сила, главный бомбардир, главная звезда Озской команды. А я напоминаю, уважаемые телезрители, что главный партнер, генеральный партнер трансляции матчей топ-лиги и Кубка Кыргызстана является торговая марка «Наша». Также хотелось бы поблагодарить телекоммуникационную компанию «Элкат», «Общение без границ». Так,
Передача на правый фланг. Дурдой. Коммерсант сейчас пытается что-то придумать. Так, попытка навеса. Ну, конечно, здесь не успеет. Не успеет Бекджан Сагымбаев. Да и высоковато было как-то. Поэтому момент исчерпан. Ну, что можно сказать? Я думаю, коллега, пришло время уже какой-то анализ делать. Уже 10, больше 10 минут прошло с начала тайма. Ну, пока что дурдойцы, они как бы владеют ситуацией, владеют инициативой, но, тем не менее, эта инициатива, это доминирование, она не полностью. Она, знаете, вот такая переходящая, получается, да, вроде бы атакует, но вот по качеству атаки пока что мы не видели ударов в створ ворот, таких опасных. Но, тем не менее, попытки атаки есть. Но Алай пока что не может выбраться из собственной штрафной. Это мы будем списывать на то, что очень много молодых игроков. Пока еще команда не освоилась с новыми игроками. Да и команду покинула Алия Сила. Одним словом, команда сейчас, знаете, в таком состоянии, в котором она вот сейчас адаптируется, привыкает. Ребята притираются друг к другу. Ну, будем надеяться, они преодолеют вот этот процесс безболезненно. Так, на прострел центральную площадь, центральную часть штрафной площади, но нет уже здесь в отборе. Ожская команда отлично играет. Передача на Джоэла Коджо. Джоэл Коджо с мячом в центр. И здесь можно что-то придумать. Ах, как неплохо на скорости действовали, но вот не сумели здесь, конечно, сохранить мяч. И уже видим, как Тамерлан Хузубаев сделал передачу на Купсана Ширатова. Ширатов в центр на Азиза Сыдыкова. Азиз Сыдыков на Бекджана Сагымбаева. Не точно. Отлично. Жана мен да бүгүнкү мына санат телеканалында түз алып берүүнүн өнөктөш тууралуу айта кетсем, бул Наша соода маркасы жана ошондой эле атайын байланыш менен камсыздап ушул түз эфирде бүт Кыргызстанга көрсөтүүгө шарт түзүп берип жаткан Элкат компаниясына да ыраазычылык билдиребиз. А бул арада мына беттештин 13 мүнөтү артта калды. Жана бул жерде Джоэл Коджо офсайд абалына калып кеткен. Негедир мага ушул алгачкы мүнөттөрдө Дордой топту элик кылып мындай өз оюнун көрсөтүп жатса, Алай менимче контр чабуулда ойноону максат кылган сыяктуу. Интересно, главное, как-то непривычно видеть Алая. Алай адатта чабуул менен ойноп топту элейт эмеспи. А мына бүгүн Алай негизинен көп убактын коргоонунда өткөрүп, жана алдыда тез чуркоочу мына Джоэл Кожого топ узатууда алыс каралыктан. Жана ошондой эле айта кетсек, Алайда чабуулда Амируддин Шарифи менен Джоэл Кожо бул эки легионер футболчу. Ошондой эле футбол көрөрмандар байкады болуш керек. Алайдын курамында мына топ лиганын акыркы жылдардагы мыкты бомбардири Алия Сила жок. Мына жайкы трансфердик терезеден кийин Алай футбол клубу расмий түрдө маалымдады. Алия Сила ушул команданы көп жылдык кызматташуудан кийин команда менен мамилесин токтоткон. Жана ал учурда өзүн башка өлкөдө башка чемпионатта сынап көрүүнүн үстүндө. Жана бул тууралуу кошумча маалымат айтабыз албетте. Мына ошентип Алия Сила аттуу чабуулчунун мынакей Кыргызстандагы көптөгөн катышуу ишмердүүлүгү ошентип соңуна чыгып отурат. Анын ордун мынакей бүгүн жоктотпого мынакей майданда Ооганстандык чабуулчу Амируддин Шарифи жана Джоэл Кожо аракет кылып көрөт. Азыр мынакей Дордой кайрадан эле чабуулда. Жана көрүп жатасыздар, жогоруда биз айткан пикирди тастыктап, Алайдын оюнчулары оюнду мынакей контр чабуул менен курууда. Азыр мынакей сейрек чабуулдардын бири Алайдын. Жана топ менен азыр Ильяз Алимов. Жана ал топту сактады. Мына ошондой эле мына бүгүн негизи футбол боюнча мынакей Кыргызстандын эң маанилүү чемпионаттын эң маанилүү беттеши, андыктан мынакей бул оюн бекеринен Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо өтүп жаткан жок. Бул жака Бишкек шаарынын тургундары да келип күбө болушууда. Ошондой эле ушул атайын коноктордун арасында мынакей кыргыз футболунун ардагерлери, мындайча айтканда кыргыз футболунун каймактары да бар. Айта кетсек, бул Кыргызстандын футбол лигасынын президенти Нурбек Атаканов бул жерде күбө болду. Ошондой эле эки клуб майданда күрөш жүрүп жаткан эки клубтун президенттери, Дордой футбол клубунун президенти Аскар Салымбеков, ошондой эле Алай футбол клубунун вице-президенти Сейит Аматов, ошондой эле көптөгөн ардагерлер, жана Алга футбол клубунун президенти Ырысбек Маткабылов да келип бүгүнкү оюнга күбө болуп жатканын көрдүбүз. Ошондой эле футбол федерациясынын вице-президенти Дасан Конокбаевди да көрдүбүз. Негизи бүгүнкү оюн абдан бүйүр кызыткан оюн. Бул катардагы жаш футбол көрөрманынан баштап ардагерлерге чейин мынакей тилекке каршы акыркы мезгилде ушул
футболго болгон бир аз колдоонун жоктугунан улам футболубуз анча мындай көңүл сыртына калып кеткендей. Мына эски футбол көргөндөрү билет, мына азыр сиздер көрүп жаткан Дөлөн Өмүрзаков стадиону Совет мезгилинде Алга футбол клубунун аз топтоп ал Бекжан Сагынбаев топ менен. Отлично! Дарбаза бош жана узатылган топ. Бул жерде Какой момент! Абдуазиз Махкамов топку ээлик кыла албай калганда, андан топ тартылган Бекжан Сагынбаев Энис Батырканов узаткан болчу. Жана бош калган дарбазага Энис Батырканов тилекке каршы таамай узата алган жок. Топ дарбаза мамысына тийип майдандан тышкарыга чыгып кетти. Жана биз белгилеп коебуз, беттештин 18-мүнөтүндө мынакей алгачкы гол жаратылыш үчүн мыкты мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жана бул мүмкүнчүлүктү Дордой футбол клубу түзүп отурат. Бул да болсо Алай үчүн бул эскертүү коңгуроо болду десек жаңылышпайбыз. Чынында Алай ойдогудай көрөрмандар күткөн оюнун көрсөтө албай жатат. Балким бул атайын тактикадыр, албетте убакыт көрсөтөт. Балким Алай экинчи бөлүмдө өзүн көрсөтүүгө ушундай бир оюнга көрсөтмө алгандыр. Көрө жатабыз. Чынында абдан азырынча көрөрмандар күткөн кыргыз футболчуларын күткөн оюн чынында майданда жүрүп жатат. Мынакей таза, так оюн, кайгышкан күрөш. Тилекке каршы азыр эсеп ачыла элек. Ошондой эле биз айта кетсек, бүгүнкү оюнда параллель түрдө Бишкек шаарында топ лиганын дагы бир беттеши орун алууда. Алга командасы топ лиганын дебютанты Илбирсти кабыл алууда. Мына биринчи бөлүмдөн соң ал жакта эсеп азырынча 1-1. Мына азыр оюнубузда кыска тынуу калды. Да, вот некая пауза у нас. Мы видели, как после опасного момента Абдуазиз Махкамов получил некое повреждение. Конечно, довольно интересно. Вроде, насколько я видел, Бекжан Сагынбаев вроде против Абдуазиза Махкамова особо грубо не играл, но, кажется, вот было какое-то касание. Но, тем не менее, момент уже исчерпан. Давайте уже будем продолжать. Какой момент был? Как зряче точно Бекжан Сагынбаев сделал передачу. И там, если не ошибаюсь, Азиз Зывыков, по-моему, головой бил. Так вот, если бы не каркас ворот, если бы немножко не выше, возможно, мы бы увидели уже гол. Ну что ж, звоночек у ворот Алая, то ли еще будет. Ну что ж, Дордой уже как-то вот начал себя по-хозяйски чувствовать, как-то вальяжно. Как бы вот это чувство не обмануло их самих, потому что Алай не из тех команд, которые тушуются перед соперником, поэтому если они сейчас соберутся и возьмутся за игру, то, возможно, они могут в контратаке что-то придумать. Так, борьба за мяч в центре поля. Джоэл Коджи очень энергично и активно сейчас пытается мяч отобрать. Можно, сохранили. Так, есть навес, очень высокий, конечно. И здесь уже на подстраховке играет Тамерлан Козубаев. Так, с мячом Алай. Можно здесь сделать навес, но очень сложно. Очень сложно. Против него сразу два защитника в прессинге играют. Так, с мячом Дордой, столичная команда. Передача на правый фланг на Мищенко. Александр Мищенко с правого фланга. Можно здесь придумать на скорости уйти. Мы это знаем. Александр Мищенко очень хорошо перемещается. Видение поля у него отличное. Сделал передачу вперед. Ой, какая попытка. И, конечно, нарушение правил. Да. Я полностью солидарен с решением Дмитрия Машинцева. Нарушение правил было. Это даже срыв атаки можно как-то трактовать. Возможно, и горчичник дать. Ну, конечно, горчичника мы пока не видим. Предупреждение устное. Но, тем не менее, если бы это было возле, то есть по центральной части штрафной площади, возможно, наказание было бы более суровым. Но, тем не менее, штрафной есть. Соответственно, для Дордой это отличная возможность, отличная, так сказать, отличный шанс для реализации, конечно, опасного момента. Ну что ж, понаблюдаем. У мяча Муралинджон Ахметов. Так. Ждем свистка Дмитрия Машинцева. Активизировались фанаты Дордоя. Ну, пока что болельщиков Алая не слышно. А мы-то знаем, хоть в Бишкеке, хоть в Аше, болельщиков Алая очень много. Много людей симпатизируют данной команде, потому что Алайка — это, конечно, команда с большой историей. Она еще при Советском Союзе очень неплохо себя показывала на чемпионате Кыргызской ССР, да и в рамках первой лиги СССР очень неплохо играл. Желтая карточка все-таки Акрамджану Умарову на 20-й минуте. Низкий навес, очень низкий. Здесь уже на подстраховке сыграли защитники. Аут. Так вот, Алай — это одна из тех команд, которые вместе с Алгой были грандами кыргызского футбола, точнее Кыргызского СССР. Они в первой лиге играли с такими командами, как из таджикстанской лиги, то есть из казахстанской, таджикстанской лиги. То есть помнится, конечно, грандиозная, так сказать, игра, конечно, Алги, если говорить об истории
футбола Кыргызстана. Тогда Алга еще в 70-х годах, ей не хватило всего лишь 3 очков, чтобы выйти в высшую лигу СССР. Так что в свое время Алга играла очень отлично. Но, тем не менее, Алай тоже, конечно, он был создан позднее, в 68 году, но, тем не менее, Алай, тем не менее, за свое время существования, конечно, добилась очень много трофеев, очень много достижений. Поэтому, конечно, здесь, если говорить об истории, конечно, у Алая история богаче. Но, тем не менее, по трофеям, конечно, Дурдой сейчас пока что лидирует, потому что за историю суверенного Кыргызстана Дурдой является самым титулованным клубом Кыргызстана. Так, Бекджан Сагымбаев с левого фланга, передача в центр. И здесь Муралимджон Ахмедов играет на Курсана Шеретова, обратно на Муралимджон Ахмедов, Муралимджон Ахмедов на Бекджана Сагымбаева. Бекджан Сагымбаев сам тянет мяч. Передача на Азима Азарова. Передача на правый фланг. Офсайд. Офсайд. И уже алайцы будут выбивать мяч из своей штрафной. Ну что ж. Касание руки. Вот. Касание руки, честно, здесь немножко далековато было и как-то сложно было разобраться. Но, если не ошибаюсь, да, точно. Было касание руки, не офсайд. Да и главное, я не увидел флажка Лайсмана, поэтому трактовать о том, что здесь был офсайд, конечно, немножко неуместно. Так, Абдулазиз Махамов. Абдулазиз Махамов отодвинули игру от своих ворот. Сейчас Дурдой стал все реже и реже владеть мячом. Это, конечно, заслуга полузащиты Алая, которая начала более активно играть на опережении, на перехватах. Поэтому здесь уже Алай начал потихонечку отодвигать игру от своих ворот. Так. Чынында Адлет бүгүнкү оюндун баасы куну абдан кымбат. Ошондуктан эки команда теңдей көрүп жатабыз. Негизги көңүлүн коргонууга бурууда да. Андыктан бүгүн жеңилип калган команда чынында чемпиондук күрөштөн чыгып калат да. Да, по сути. Мындайча бул чынында бул жашыганда эмне, бул сыр эмес, бул анык. Андыктан мынакей бүгүн майдандагы оюнчулар үчүн бул сезондогу эң маанилүү оюн десек жаңылышпайбыз да. Андыктан эки команда тең мынакей. Бирок бул футбол албетте. Ошонусу менен кызык мынакей. Дөленөр Зак стадионуна келген көрөрмандар ошону күтүп жатат мынакей. Кимиси жеңилет, кимиси жеңиштелип кетет мынакей. Эң чоң интрига беттеште ушул да. Бүгүнкү беттеште 3 эле упайдын тагдыры эмес, менимче чемпиондуктун да тагдыры чечилиши толук ыктымал да. Коллега прям с языка сняли, так и хотел сейчас сказать о том, что это победа не только дает 3 очка, да, как бы в борьбе за чемпионский титул, по сути, эта победа принесет уже чемпионство, потому что Дурдой сейчас с 38 очками на первом месте, да и Алай особо-то сильно не отстает, поэтому, конечно, если говорить о мотивации обеих команд, сегодня мотивация зашкаливает, конечно, прям большие задачи, большие цели, большие амбиции, удар издалеко! Азим Азаров. Вот так вот, молодой игрок, хотя он не имеет опыта игры в топ-лиге. Стадионго чогулган көрөрмандардын мына кол чабуулары жаңырда чынында абдан мыкты сокку узатты. Жана биз бул арада айта кетсек, көрөрмандар тууралуу Адлет бул абдан жакшы самалык деп ойлойм. Бүгүнкү беттешке мына Бишкек шаарынын вице-мэри Эркин Исаков мырза да келип мынакей өзү жандуу күбө болууда. Мен ойлойм, бул да болсо биздин футболубуздун баягы тарашына, жайылышына чоң салым. Заинтересованность со стороны, конечно, властей. Биз билебиз, чет өлкөлөрдө бул салтка айланган. Конечно, да. Шаар жетекчилери, өлкө жетекчилерине чейин дүйнө чемпионатын көрдүк Россияда, президенттер келип күбө болушпадыбы. Мына ушул сыяктуу бизде мэрлер, депутаттар келип футболго көңүл бурса, мына келген элди, мына бул жактагы майрамдык атмосфераны көрсө, бул да болсо түрткү болуп, футболдогу көйгөйлөрдүн ошол жогору жакка жетишине алар мындай бир көпүрө сыяктуу болуп бермек да. Андыктан мынакей ушундай кыска бир маалымат айта кеттик, урматтуу эле көрүүчүлөр. Азыр мынакей көрүп жатабыз. Чында майданда жашыганда эмне биз азырынча бир эле команданы көрдөбүз. Бул Дордой командасы. Дордой командасы мынакей өз оюнун кылып чында мындай футболдун толук маанисинде айтканда футбол көрсөтүүгө аракет кылды. Жана мынакей азыр сол канаттан жарып кирген топ жана Вот так вот. Бекджан Сагынбаев, достор, мынакей оң канаттан жарып кирген акыркы чабуул өз пайдасын берди. Мына мен жаңылык айтып жаткам, 26-мүнөт эсеп ачылды, достор. Мынакей Дордой өз үйүндө. Команды Алай забил Сагынбаев Бекджан номер 9. 26-я минута встречи, и счет открывает Дордой. Вполне заслуженно, конечно, потому что вот с первых минут Дордой больше атаковал, больше прессинговал, и мы видим, конечно, вот эти атаки, вот эти заходы, вот эти забеги с флангов, конечно, принесли свои плоды. Ну что ж, браво, Александр Красинин очень основательно, хорошо поработал, потому что если вспоминать прошлый матч между этими командами, тогда, конечно, было сложнее. Но сейчас мы видим,
видим, что есть проблемы у Ошской команды. Да, очень интересно, честно говоря, я не ожидал, что вот сегодня встреча вот так будет проходить под диктовку столичной команды, потому что я-то привык, что Алай всегда разбирается с соперниками довольно жестко, довольно уверенно. Ну, здесь пока что видим, что чего-то не хватает Ошскому Алаю, потому что вот по игре, конечно, я не узнаю чемпионов. Ну что ж, счет открыт, кстати, напомню вам, уважаемые телезрители. Гол забил Бекджан Сагымбаев, молодое дарование, молодой талант, я бы сказал. Не побоюсь этого слова. Вундеркид, ох, какой проход-то! Ай-яй-яй! Ну что ж, вот, очень быстрый ответ в исполнении Ошской команды. А нужно вот все-таки сейчас столичной команде, коммерсантам как-то вот немножко компактнее играть, потому что вот эти забеги Джоэла Коджи и Амуридина Шарифика, они, конечно, очень быстрые, они вот такие кинжального, так сказать, стиля, поэтому немножко нужно посильнее, точнее, побыстрее сгруппироваться, следить за позициями, потому что и Джоэл Коджи, и Амуридин Шарифи, они очень отличные исполнители. Им только дай мяч, они могут принести большие проблемы. Так, удар издалека, Валерий Кашуба. Ну что ж, коллега, я, честно говоря, не ожидал, что Дордой откроет первым счет. И, конечно же, интересно, какие изменения будут после первого тайма, потому что уже пришло время. Уважаемые телезрители, так, сейчас продолжим мысль после этого момента. Так, неплохо сейчас действуют коммерсанты на правом фланге. Вообще сегодня фланги у Дордоя, конечно, работают отлично. И Курсанбек Ширатов, и Александр Мищенко вместе с Азизом Цыдыковым, и смещающимся постоянно по флангам Уранджоном Ахмедовым, они, конечно, отрабатывают на 100%. Напоминаю, уважаемые телезрители, что генеральным партнером трансляции матчей топ-лиги и Кубка Кыргызстана является торговая марка «Наша». Также хотелось бы поблагодарить телекоммуникационную компанию «Элкат» и «Элкат. Общение без границ». Так, Хайрат Джигалбекулу. Ошибка в передаче. Курсанбек Ширатов с мячом с левого фланга. Передача в центр. Сейчас пока что, конечно, по позициям Алай играет немножко непривычно, потому что я привык видеть в исполнении Ошской команды более открытый, более атакующий футбол. А сейчас мы видим, что вот есть некие проблемы вот именно в передачах. Очень часто алайцы теряют мяч, теряют контроль. Конечно, тут, конечно, заслуга такой игры, конечно, в том, что Дордой позиционно очень грамотно действует, очень тактически гибко, потому что вот эти смещения, вот эти прессинги, вот это моментально, вот эта обороняющаяся, так сказать, тактика, она, конечно, приносит проблем. Итак, продолжаем. Продолжаем. Так, коллега, как вы думаете по этому поводу? Ооба, негизи мына азыр жаратылган гол биздин оюнду бир аз жандантты десем болот. Да. Өзгөчө Алай командасын ойготту. Мынакей азыр жаралган голдон соң Алай ал Дордой менен ойноп жатканын мындай чынында мындай эске алды окшойт. Мынакей азыр Алайды биз атаандаштын жарым майданчасынан көбүрөөк көрө баштадык. Бирок ошентсе да биринчи бөлүм мынакей толугу менен Дордойдун үстөмдүгү астында өтүүдө. Дордой мынакей бир гол менен чектелип калууну каалабайт. Жана албетте азыр башкы суроо болуп турат. Менде Алай ушул Дордойдун ушул жаратылган голуна эмне менен жооп берет? Мынакей эң башкы суроо азыр менде ушул. Азыр Тилекке каршы ушул тапта азыр чынында Алайдын жооп бере турган деле мындай аракеттерин көрө албай жатам Тилекке каршы. Чынында быйыл эгер ушул сценарий менен бүгүнкү беттеш соңуна чыга турган болсо, анда Дордой Алайдан 11 упай калды болуп кетет. Менимче бул чемпиондуктун тагдыры чечилип калат окшойт да. Ошондой эле бул Сана телеканалында түз алып берүүнү биз өнөктөштөрүн эске сала кетели, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кыргызстандын топ лигасынын жана кубогун Сана телеканалында түз алып берүүнүн башкы өнөктөшү бул Наша соода маркасы. Ошондой эле интернет менен камсыз кылгандыгы үчүн биз Элкат компаниясына ырчык билдиребиз. Азыр Кайрат Жыгалбек уулу сол канаттан жарып кирүүдө жана ал бул жерде Шахмурат Мансуровду кол менен кармап койгон. Натыйжада оюн эрежеси бузулуп отурат. Азыр беттештин 30-мүнөтү артта калды. Азырынча 1-0 мынакей эфирге жаңы эле кошулган биздин телекөрүүчүлөр үчүн маалымат иретин айта кетели. Сиздер Сана телеканалында түз эфирден кыргыз футболунун элдик классикосун көрүп жатасыздар. Бул майданда мына көк кийимчен Дордой футбол клубу жана сары кийимчен Алай футболчулары. Айта кетсек, азына кооптуу топ узатуу Кайрат Жыгалбек уулуна көрүп жатабыз. Азыр Кайрат мынакей сол канатка өтүп алган. Негизи бул да Александр Кристинин атайын көрсөтмөсү болсо. Азыр бул жерде Валерий Кашуба өз дарбазасын таштап
чыгууга аргасыз. Мына Алай акырындан чабуулдарын жасап баштады. Албетте азырынки жаратылган голдон соң Дордой шашпастан азыр мына абдан мыкты топ узатты. Бул жерде Эрнис Батырканов башы менен топту алдын көзү узаткан болчу. Негизи айта кетсек, ушул турдан кийин топ лига мынакей сентябрдын ортосуна чейин дээрлик 1 айдан ашык убакытка мына тынууга чыгат. Бул календарга байланыштуу. Ал эми календар билесиздер, бул Индонезияда өтчү Азия оюндарына байланыштуу түзүлгөн. Андыктан биздин улуттук курама командабыз олимпиадалык ошол Азия оюндарына катышат. Ошондуктан бизде кыска тынуу орун алат, 1 айга созулган. Ал эми мынакей учурда Дордойдун ишенимдүү оюнун көрүп жатабыз. Биринчи бөлүм ушуну менен мына өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Алай тилекке каршы эч бир азырынча мындай голго татыктуу, голго жакын абал жарата элек. Албетте бул Алайдын чабуулчулары Жоэл Хожо менен Амирудин Шарифиге кандайдыр бир мындай суроо бар экени түшүнүктүү бул жерден. Балким Алайга ошол Алия Силла жетишпей жаткандыр. Айта кетсек, Алия Силла менен Алайдын кызматташуусу мына быйыл жайкы трансфердик терезе учурунда токтотулду. Андыктан анын ордуну мынакей азыр жакшы чабуулчу болушу мүмкүн Ильяс Алимов бул жерде туура позицияны ээлеп топту токтотуп калды. Жана ал катачылыкка жол берди. Жана азыр аут абалынан Дордой топту оюнга кошот. Азыр көрүп жатасыздар, бир аз майданда мына айгышкан күрөш орун алууда. Чынында бул командалар элдешкис душман десек болот. Мындай жакшы майында айтканда, спорт атаандашуу менен алганда азырынакей Алайдын сейрек чабуулдарынын бири. Тилекке каршы чабуулда Алайда Жоэл Хожо жалгыз калып жаткандай сезилүүдө мага. Азырынакей Элдияр Сардарбеков Абдышатадан келип кошулган футболчу. Элдияр Сардарбеков билебиз, Абдышатанын тарбиялануучусу. Ошондой эле быйыл жакы трансфердик терезе учурунда Давлетжан Баратов да келип кошулган. Бул жаш келечектен көптү үмүттөндүргөн футболчулар. Азырынакей айгышкан топ үчүн күрөш. Чабуулда Алай, азырынакей айып майданчасынан аба менен узатылган топ. Жана Александр Мищенко бул жерде абдан жакшы аракеттенди. Эми Темирлан Козубаев Мищенко менен ойноп чабуулга көздөй кетүүдө. Азиз Сыдыков жана бул топ сактап калды. Абдан кооптуу жаралышы мүмкүн. Оң кант менен жарып кирүүдө. Азиздин узаткан тобу. Жана бул жерде топ сокку жана караңыздарчы. Бекжан Сагынбаевга келип түшкөн топту алыскы бурч 9-дуктук камалоого алган. Бирок бул жерде топ Алайдын коргоочуларынан жанып, мынакей бурчтан абалга чыгып кетти. Эми кезектеги стандарттык абал Алайдын дарбазасынын астында болмокчу. Возможно, мы второй гол бы увидели. Здесь, конечно, подрезал мяч, сыграл головой здесь на перехвате. И видим, что очень довольно-то уверенно сейчас чувствует себя коммерсант в штрафной площади Алая. Так, есть навес и Абдазиз Махамов с мячом. Ну что ж, хотелось бы еще немножко отметить и о потерях Алая. Это кроме Алия Силы из Орского Алая ушел Абрур Кадралиев, который раньше играл с 2011 по 2013 год в Алае, потом с 2015 по 2018 год и перешел сейчас в стан нефтяников, перешел в клуб Нефчи этим летом. Так что интересный клуб обновляется, Алай обновляется, поэтому интересно мне посмотреть на становление нового клуба, я бы сказал, потому что и Масатбека Алимова нету, который часто помогает алайцам с матчами, потому что Масатбек Алимов в составе футзального клуба РМ Орского будет выступать на Лиге чемпионов Азии по футзалу, который буквально через несколько дней в начале августа состоится. Так что пожелаем, конечно, Масатбеку Алимову и РМу, конечно, удачи. Будем надеяться, что РМ достойно выступит и защитит честь нашей страны. Вообще, если говорить о Масатбеке Алимову, это, конечно, очень неординарная личность, потому что он и в футзал играет, и в большой футбол. И, насколько я знаю, у него даже был выбор
ну, в частности, выбрать однозначно футзал или большой футбол, потому что если бы он выбирал бы футбол, он, наверное, часто бы вызывался бы в сборную. Многие, я помню, болельщики были недовольны тем, что Масатбека Алимова не вызывают в сборную. Потом его вызвали в товарищеской игре против Узбекистана, он был вызван в состав сборной. Дебют, ну, честно говоря, я этот матч не видел, трансляции не было, это было в рамках подготовки, поэтому съемка была запрещена. Так, удар издалека, и Абдуазиз Махамов, конечно, правильно выбрал позицию. Так вот, Масатбек Алимов тогда сыграл за нашу сборную, в составе нашей сборной против Узбекистана. Тогда наша сборная проиграла Узбекистану, конечно. Узбекистан очень сильная команда. Так вот, после этого он уже не вызывался, и по большей части Масатбек Алимов тогда уже для себя решил, что все-таки будет концентрироваться именно на футзале, потому что в составе нашей футзальной сборной он чуть ли не пробился в четвертьфинал Кубка Азии по футзалу. Помните, когда мы тогда переиграли Японию со счетом 6-1, если не ошибаюсь. Ну, конечно, Масатбек Алимов является не только лидером острова Алая, но и сборной Кыргызстана по футзалу. Так вот, так, теперь перейдем, давайте к нашей игре непосредственно. И касание мяча было здесь, кажется, было, да, угловой уже, очередной угловой в исполнении бишкекского Дурдоя. Столичная команда сейчас будет испытывать свою удачу. Ну что ж, понаблюдаем, принесет ли свои плоды и дивиденды, потому что по игре пока что неплохо выглядит бишкекский Дурдой, но вот ей тоже как-то не дают пробивать поворотом. Очень неплохо сейчас играет защита, хотя я, честно говоря, ожидал, что сейчас защита Алая находится в таком зачаточном состоянии, потому что есть Атагильдиев, который недавно перешел в клуб, есть, конечно, нужно, конечно, им время, чтобы они наиграли. Абдуазиз Махамов уверенно играет на выходе. Так, попытка номер 2. Обратно по игрокам сейчас пробил. Вообще сегодня защита Алай, да и вообще игроки мужского клуба очень часто помогают Абдуазизу Махамову. Аут с мячом. Ожский Алай. Мы с вами уже посмотрели 39-ю минуту встречи. Очень мало времени осталось, 6 минут до конца первого тайма. И, честно говоря, незаметно как-то время проходит, очень динамично, потому что игра не заставляет вообще никоим образом скучать. Также напомню для информации, уважаемые телезрители, сегодня состоялся первый дебютный матч нашего игрока, нашей звезды, нашего Сары, как бы я сказал, Валерия Кичина в рамках РФПЛ. И помните, его Енисей пробился в РФПЛ. Так вот, Енисей первый матч Питерск. РПЛ, да, вот сейчас переименовали в российскую премьер-лигу. Так вот, в рамках РПЛ Енисей проиграл Зениту со счетом 2-0. Они неплохо держались до конца матча. Так, сейчас мы вернемся, и офсайд. Ай-яй-яй. Неплохой момент был сейчас у Бигджана Сагымбаева. Как говорится у нас в народе, гости весим, Бигджан Сагымбаев в будущем, если он будет продолжать в таком духе, то, конечно, он превратится в настоящую звезду отечественного футбола. Так вот, Енисей Кичина проиграл Зениту в конце тайма. Дюба и Кузяев забили по мячу. И в итоге, ну, тем не менее, пожелаем удачи Валерию Кичину и ждем, конечно, его возвращения в сборную. Так, с мячом Мураимджон Ахмедов. Передача на правый фланг. Нет, не успеет, скорее всего. Нет, все-таки успел. Но как обойдет соперника? И аут. Аут. Хайрат Джералбекулу здесь, конечно, овладел инициативой, но закрепиться, зацепиться за мяч не сумел. Так. С мячом бишкекский Дурдой. Передача в центр. Ох, какой вал! Отлично! Ой-ой-ой. Проглядели, конечно, здесь защита Алая. Вот так вот. Мураимджон Ахмедов очень грамотно открылся. И вот этот сквозной пас из глубины такой тонкий, тончайший. Прям очень диву даюсь-то, честно говоря. Так почувствовать моменты и так точно дать. И в то же время не оказаться в офсайде. Но это, конечно, дорого стоит. Ну что ж, ждем ответа Алая. Пора бы. Если были козыри, то Алай должен уже, так сказать, вытащить свои козыри и что-то противопоставить. Азымда Муралимжан Ахмедовдун аткарышында мыкты тогуз атын көрдүк. Биз маалымат үчүн айта кетсек, Муралимжан Ахмедов мынакей өткөн сезондо Алайдын курамында ойноп, Алайдын лидери болгон, Алайдын чемпион болушуна да салым кошкон. Жана натыйжада Кыргызстан футбол лигасынын тандоосу боюнча жылдын мыкты футболчусу аталган Кыргызстанда. Мына андан соң сезон аягында да ошол Муралимжан Ахмедов Дордойдун курамына өткөн. Мындайча айтканда, өзүнүн принципиалдуу атаандашына каршы өтүп, мына азыр Алайга каршы экинчи оюнда майданга чыгууда, ошол биринчи Ош шаарында өткөн оюнда
Ал 3-2 жеңип чыккан жаңы клубу менен. Албетте азырынча Алайдын дарбазасына гол жарата элек. Балким гол жаратып калса аны бул жерде да бир суроо пайда болот. Ал ошол голду белгилейби же белгилебейби деген. Да, вот Албетте интересно. футболдо ушундай бир кызыктуу окуялар бар. Муралимжан Ахмедов тууралуу мына ушундай кыскача маалымат айта кеттик. Азыр мынакей көрүп жатабыз, Муралимжан Ахмедовго каршы Алайдын короочулары мындай аны өзгөчө тосуп алып, мынакей өзгөчө каршылык көрсөтүүдө. Албетте мындан башкасы күтүлгөн Особое эмес. отношение к нему, конечно. Азыр бул арада мынакей беттештин 42-мүнөтү башталды. Азыр мынакей биринчи бөлүм өзүнүн мынакей сапарын картып барууда. Азыр биз беттештин калысы кошумча убакыт кошуп берет албетте. Кыскача айтканда мына токтоло келсек биринчи бөлүм тууралуу. Татыктуу түрдө 1-0 эсебинде Дордой жеңишке жетишүүдө. Мындан тышкары дагы экинчи голду жаратууга да Дордойчулар жакын болушту, бирок Алайдын коргоонлору жакшы аракеттенди. Азыр мынакей чабуулда Алай сейрек чабуулдардын бири. Мынакей бул жерде сопку узатылды. Жана азыр мынакей бурчтан топ узатылат. Валерий Кашуба керекке жарап мынакей жакынкы бурчун тосуп калган. Мынакей Алайдын футболчулары мына тыныгууга жок дегенде эсепти теңдеп чыгып кетели деп белсенип жаткан кези. Мынакей азыр байкап туралы бул кезектеги стандарттык абал. Алайда мынакей экинчи кабатта жакшы ойночу футболчулар арбын. Топ чыгарылды. Жана бул жерде Джоэл Коджо. Джоэл Коджо забивает ответный гол. Ну что ж, 43-я минута. Джоэл Коджо сказал свое слово. И, в принципе, не поздно, довольно не поздно. А теперь Алай, конечно, сейчас пойдет вперед. Почувствовали кровь. Ну что ж, да, вполне заслужили, конечно, гол Алайти, потому что наигрывали, так сказать, вот эта кружевная игра, которая вокруг штрафной площади, она вот все-таки принесла свои плоды, и Джоэл Коджо забивает гол. Менимче Адлет бул жерде айта кетсек, Джоэл Коджо бул азыр ошол айып майданчасындагы эң узун футболчу эмес болчу. Кантип ал башы менен бул жерде топту башын керектүү жерге коюп, мына топту теңеп кетти. Чынында Джоэл Коджонун бул күчтүү сапаты, бул анын буттары мындай тез. Голевое чутье у него отличное, и если не ошибаюсь, коллега, это 14-й гол его в Албетте, сезоне. 14-чү гол менен ошону айтып келип турат. Азыр мынакей лидерге айланып алды топ бомбардирлердин мелдешинде. Мына 14 гол, 14-чү голун жаратты жана албетте Дордойдун дарбазасына. Мына ошентип албетте көрөрмандар үчүн абдан жакшы жагдай жаралды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсеп 1-1 тең чыгуу. Мынакей азыр жаратылган голдон шыктанган алайчылар алдын көздөй барууда. Мына чынында Алай күтүлбөгөн жерден эсеп теңеп кетти. Бул да болсо Алай кантсе да мынакей акыркы жылдар чемпион болуп келүүдө жана чемпион болуунун жолун билет. Андыктан мынакей ушундай аз сандаган мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу дал ушул сапаттын артынан чемпион болуп келет эмеспи. Мынакей азыр чабуулда Алай, Элияр Сардарбеков топ менен Шахмурат Мансуров мынакей чыгарып берди жана бул жерде офсайд абалы катталып отур. Бул жерде Амируддин Шарифи. Мына ошентип биздин оюнубузда абдан интрига жанданган кези. Биринчи бөлүмдүн соңуна келип, эсеп 1-1. Чынында айыгышкан беттеш орун алууда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, толугу менен күтүлгөн үмүт акталууда. Андыктан бул чемпиондуктун бүгүнкү беттештин эмес, чемпиондуктун да тагдыры чечип жаткан оюнда азырынча эч нерсе анык эмес. А биз бул арада көрүп турган кезибиз мынакей биринчи бөлүмгө беттештин баш калысы Дмитрий Машинцев 2 мүнөт кошуп берди. Жана бул жерде оюн улантууга мүмкүн, оюн эрежеси бузулган эмес. До конца первого тайма добавлено 2 минуты. Напоминаем, уважаемые телезрители, что вот добавил резервный арбитр сегодняшнему матчу еще 2 минуты для первого тайма. Ну что, еще 2 минуты мы будем с вами следить за этим матчем. Ну что ж, 2 гола мы в первом тайме увидели, и в таком противостоянии это, конечно, дорого стоит, потому что зачастую игра между сильными соперниками, конечно, она протекает в очень сложной борьбе, в очень таком нервозном состоянии, поэтому зачастую очень редко мы видим голы, конечно, когда Алай играет против Дордоя, поэтому, конечно же, хотелось бы еще побольше голов увидеть, поэтому ждем, конечно, ждем
Помните матч, финал Кубка Кыргызстана прошлогодний, тогда матч завершился в ничью 0-0, потом было пенальти, и по пенальти Дурлов выиграл, поэтому тогда голов вообще не было в основное время. Ну что ж, тем не менее, сегодняшняя игра, конечно, добавляет вот эту щепотку интриги, которая заставляет задуматься о том, что кто же все-таки выиграет сегодня. Если будет боевая ничья, ну это тоже вообще неплохо, в частности, учитывая турнирную таблицу, поэтому, значит, интрига сохранится. Поэтому ждем, конечно, результата. Так, штрафная. Возможность сейчас забить со штрафного. Будем ждать, что же придумает Ошский Алай. Так, у мяча игрок под третьим номером Улугбек Рискулов, капитан команды. И рядом с ним, так, если не ошибаюсь, да, Ильдар Сардарбеков и Рискулов. Ну что ж, ждем свистка Машинцева. Рискулов. Так. Очень опасный момент для Валерия Кашубы. Так. Свисток. Есть. Сардарбеков. И... Ай-яй-яй! Валерий Кашуба. Он даже не успел здесь прыгнуть. Он просто провожал взглядом этот удар. Прям в крестовину попал мяч. Какой красивый гол был, если бы залетел в ворота. Ну что ж, уважаемые телезрители, то ли еще будет. Ну что ж, уважаемые телезрители, далеко от своих телеэкранов не отходим. Буквально через пару минут у нас будет интервью с особенным гостем, в частности с Мат Кабыловым и Рустбеком Шашимбаевым. Так что через некоторое время мы с вами посредством эфира встретимся. Можно мне көтерінші? Общий, ладно? Только не алга, ничего общий, политика. Да. Кепку надо Бұл снять. жөнделі. Не, на фоне поля. Беді қарбас. İşinizden gidiniz. Bir ek üç. Дагы бир жолу саламатсыздар, урматтуу Сана телеканалынын телегөрүүчүлөрү. Мынакей биз жогоруда айтып өткөндөй, азыр Бишкек шаарында өтүп жаткан Дордой Алай беттешинин тынык учуруна биз атайын коногубуз менен чакан маек уюштурабыз. Мынакей бүгүнкү биздин беттешке абдан сыйлуу конокторубуз көп келген. Ошол коноктордун арасында мынакей футболго кайдыгер караган инсан, Бишкек шаардык дене тарбия жана спорт комитетинин төрагасы Мат Кабылов Рустбек Шаршембаевич агайыбыз да келип отурат. Анда эмесе биз агайыбыздан чакан маек алмакчыбыз.
Саламатсызбы? Алгачкы эле суроом сизге берим келип турат. Ысбек агай, сиз мынакей футбол оюндарынан сизди көп эле көрүп жүрөбүз. Мынакей ушул сыяктуу оюндардан мынакей бүгүн абдан маанилүү бетте өтүп жатат. Бирок кээде келбей калган учурларыңыз болот да. Ошол сиздин эмнеге байланыштуу бул графигиңизгеби же болбосо борбор мындай күчтүү оюндарга келесизби атайын тандап? Мен бардык эле оюндарга качканга аракет кылып, жумуштун себебинен же сапарга чыгып кеткенде ошондо эле келе албай калдым. Ар бир оюнга келүүгө аракет кылдым. Мына быйыл биздин чемпионатка 8 команда катышууда да. Мына футбол федерациясы тарабынан жаңы командалар түзүлгөн, бул Илбирчан Академия деген. Ошол быйыл сиз чемпионатты күзөтүп баруудасыз да. Купулуңузга толууда ушул 8 команданын чемпиондук үчүн күрөшү. Быйылкы сезон кандай болуп атат сиздин оюңузча? Жеке оюнча эгерде федерациянын каражаты болсо, жаштардын келечекке Кыргызстан футболуна кереги тийет деп ойлойм. Кыргызстан чемпионатына караганда ал эки команда жаш болуп атат. Оюндарда ошентип мындай болот кантип бурчту дегенде ушундай кыйынчылыктар аркылуу мындай жакшы деңгээлге алып келсе болот да балдарды. Экинчи дагы бар. Ошентип жана кечкеде таяк жеберген бала или таяк жеберген жаныбар деле мындай жалтан жак болуп калат да. Жана эки жагы тең бар да медаль. Ал жагын да караш керек. Эгерде федерация ошо балдарды психологиялык жактан тарбиялай алса, өздөрүнү келтирип, ар кандай балдар бар. Тутулганда кээ бирөө жүрөк койсо, кээ бирөө сразу эмоциясын чыгарып кетет. Команданын эмесин караш керек да, ичиндеги мындай балдардын ар бир эмнеге жөндөмдүү, шабук жактан таппайбы. Ар кандай майда чүйдө иштерге аябай көп көңүл. Анан азыр мына биринчи бөлүм аяктады бүгүнкү биздин оюнубузда. Азырынча эсеп тактасына бири-бир эсеби жанып турат. Сизге бүгүнкү оюн жагуудабы, эмнеси менен жагууда эгер жагып жатса? Оюн айтканда тең болуп атат деп ойлойм, бирок Дордой командасы чабуулга тез-тезден өтүп оюн көрсөтөт. Анткени өзүнүн үйүндө ойноп атат да. Өзүнүн үйүндө жакшы ойноп алсанда Күйөрманда бар айтышат. Чемпион болуп команда бар. 2 жылдан бери 3-чү жылга кетип чемпион кажет албай жүрүшөт. Азыр эле калып калат. Ушундай оюндарда көрсөтүш керек. Андан кийин чемпионат аякталгандан ар бир упайды сынап Анан эки командага тең ийгилип калат. Алайдагы азыркы мезгилде Кыргызстандын чемпиону улардагы жөн жерден утулуп бергиси келбейт. Оштан келсе да мындай характерин көрсөтөт. Оюн акыркы секунд, акыркы мүнөткө чейин болот. ошондой эле акыркы суроом мына сиз өзүңүз жетектеп жаткан мекеменин ишмердиги тууралуу болмокчу. Бишкек шаар дене тарбия жана спорт академиясында быйылкы жылы кандай иш-чаралар өткөрүлүүдө? Мына буга чейин айырмаланып, негизи спорттун ушу Бишкекте спорттун жайылышы үчүн кандай иштер жасадыңыздар? Сейм азыр убакыт деле жетпейт болуш керек, аны баарын айтып отурсак. Эң негизгиси биз ушу азыркы мезгилде ошо алга футбол клубун өзүңүз билесиңер, ушу бизге караштуу Бишкек шаардын спорт башкармасында. Азыр ушу физкультура академиясынын чоң футбол аянтчасын алдык да жерге өзүбүздүн үй стадионун кылдык, аяка трибуналарын кылдык. Азыр ошол жердеги өзүбүздүн үйдө болгон оюндардын баарын өзүбүздүн стадиондо кабыл алып атабыз. Шарттан түшүп кетебиз. Чечинген жерин түшүп кетебиз. Ушу кичинекей жаш өспүрүмдөр академиясын кабыл алып атабыз. Эң футболго тиешелүүсүн айтсак, андан башка эң негизгиси ушу Бишкек шаар тургундарынын жашоого спортко үйдө иш-чаралар бар. Өзүнүн жылдык пландык календардык планына жарата ошол иштерди аткарып билесиңер, 2 жылдан бери мектеп лигасы өшүп жатат. Бишкек шаарынын мектептеринин арасында абдан кызыктуу өтүп келатат. Алар мына быйыл да дүйнөлүк чемпионат Россияга
эң жакшы оюнчуңузду алып барып келдик. Ал балага деле мындай түшүнө кирсе дагы мындай кирген жок болуш керек. Анан абдан ыраазы болду, көзү да ачылды деп ойлойм. Ошондой лига аркылуу биз ойлойбуз, ошо Кыргызстандын келечегинде ошо балдарыбыз кереги тет болуш керек деп ойлойм. Агай, Майгизге чоң рахмат. Буюрса сизди дагы футболдордон көп эле көрөбүз деген ниеттебиз. Ишиңизге ийгилик. Каждый сам выбирает свой путь. Твоя сила определяется препятствиями, которые ты смог преодолеть. И даже когда кажется, что дальше уже не пройти, ты не останавливаешься. Нитро. Твой запас энергии. Эл аралык медициналык университети төмөнкү багыттар боюнча абитуриенттерди кабыл алуу жарыяланат. Дарылоо иши факультети дарыгер адистиги боюнча Кыргызстандын жана КМШ өлкөлөрүнүн жарандары үчүн окуу мөөнөтү 6 жыл. Стоматология факультети стоматолог дарыгер адистиги боюнча окуу мөөнөтү 5 жыл. Фармация факультети фармацевт адистиги боюнча окуу мөөнөтү 5 жыл. Биздин дарек Бишкек шаары, Анкара көчөсү 1/17. Байланыш телефондору 0312 44 92 93, 0773 17 20 16, 0553 17 20 16, 0700 17 20 16. Бардык керектүү маалыматтарды биздин сайттан ала аласыздар. Эл аралык медициналык университетке кош келиңиздер. Сегодня ночью никто не уснет. Мы долго к этому готовились. — 29 июля на стадионе Дордой города Бишкек состоится игра Дордой Алай. Наша безалкогольная, всегда в игре. Ар бир адам өзүнүн жолун өзү тандайт. Сенин күчүң сен жеңген кыйынчылыктар менен жеңилет. Аргасыз абалда да сен токтобойсуң. Нитро — күч кубатыңдын булагы. Уважаемые гости третьих всемирных игр кочевников, хорошая новость. На продажу вышли билеты церемонии открытия и закрытия третьих всемирных игр кочевников. Билеты можно приобрести в городах Бишкек, Ош и Чолпон-Ата. Бишкек, Чуй 96, Киевская 114, Ош, Ленина 320, Чолпон-Ата, Советская 122. Также билеты можно приобрести через официальное приложение Всемирных игр кочевников. Приложение доступно на платформах Android и iOS. Внимание! Приобретенные входные билеты являются строго индивидуальными. На QR-коде зашифрованы персональные данные физического лица. ФИО, фотография, паспортные реквизиты и так далее. В связи с этим передача данного билета другому лицу приведет к его аннулированию без возмещения стоимости. Урматтуу абитуриенттер,
Сиздерди эл аралык инновациялык технологиялар университети, Бишкектеги компьютердик системалар жана технологиялар колледжи, инновациялык технологиялар жана экономика колледжи жана инновациялык технологиялар лицейи күтөт. Заманбап билим алуу үчүн кене мүмкүнчүлүктөр, жаңычыл билим берүү технологиялар, адистештирилген лабораториялык комплекстер, эл аралык долбоорлор жана стажировкалар бар. Билим алууга чоң кадамды биз менен баштаңыз. Еще раз добрый день, уважаемые любители футбола. Мы еще раз вас приветствуем на стадионе имени Дулена Омурзакова. На главной спортивной арене у нас проходит отличный матч, качественный футбол. И Эльдик классику, матч между бишкекским Дордоем и Ошским Алаем, конечно, подарил нам немало хороших эмоций в первом тайме. Будем надеяться, и второй тайм станет тоже не исключением. Ну что ж, давайте несколько слов скажем по первому тайму. Первый тайм, конечно, проходил именно под доминированием бишкекского клуба. Он больше доминировал, владел инициативой, и в итоге забили первыми, конечно, бишкекские Дордой. Но, тем не менее, Ошский Алай собрался и после стандарта сумел ответить на гол столичной команды своим голом. Так что счет у нас после первого тайма 1-1. Конечно, это радует, потому что мы увидели в первом тайме 2 гола. Будем надеяться, и второй тайм подарит нам несколько красивых голов. Поэтому ждем, конечно, вместе с вами, уважаемые телезрители, что эти команды нам подарят незабываемый футбол. Потому что вывеска этого матча, конечно, вывеска этого матча такова, что эти команды обязаны показать красивый футбол. Ведь это, еще раз повторюсь, Эльдик классико бишкекский Дордой и действующий чемпион Кыргызстана Ошский Алай. Для вас работает все это время и будет работать дуэт комментаторов я, Тимирланов и ему. Ай-яй-яй-яй! 2-1! Что же творит-то? Ну, кажется, гол отменили, да. Офсайд. Ну, если бы не офсайд, а так. Ну что ж, отличное начало. Сразу на первых минутах второго тайма здесь уже Дордой уже все-таки приноровился и забил гол, но тем не менее гол был отменен. Но все-таки это не отменяет того факта, что мотивация у бишкекского Дордоя играть над первым номером, конечно, большая. Ну что ж, для вас работает Азилет Тимирланов и мой коллега Базарбек Абдраимов. Давайте сразу же перейдем к составам команд, потому что игра говорит о том, что мы должны поскорее закончить с протокольной частью и перейти непосредственно к игре, потому что игра на высоких скоростях, игра динамичная и игра очень красивая. Так, начнем, конечно, с Ошского Алая. Так, с гостей под первым номером голкипер желтых, это Абдозис Махамов. После этого момента мы продолжим. С левого фланга прострел в центральной части и перекладина. Здесь помогает Абдозизу Махамову. И тем не менее момент исчерпан. По вторым номерам легионер из Туркменистана Атай Гильдиев, который в это летнее трансферное окно перешел в стан алайцев. По третьим номерам капитан команды Улугбек Рискулов. Четвертый бессменный лидер, один из лидеров Ошского Алая Ильяс Алимов. По девятым номерам еще один легионер Шарифи Амуриддин, афганский футболист. По 14-м Умаров Акрамджон, игрок национальной сборной, не раз вызывался в сборную нашу национальную. Так что Акрамджон Умаров, он хорошо знаком, он играл и в Алае, и играл, и в Нефче играл, и играл за бишкекский Дордой. Под 17 номером Шухрат Рахмонов, под 29 номером игрок олимпийской сборной Кыргызстана Давляджан Баратов, который этим летом сыграет в рамках азиатских игр в составе олимпийской сборной. Александр Мищенко с мячом по правому флангу, заброс на Хайрата Джиргалбека Улу. Хайрат Джиргалбек Улу сейчас включает свою скорость и проследует навес. Есть навес, центральную часть. И сумеет ли здесь сейчас коммерсанты пробить? Нет, не удалось. Очень грамотно действует и своевременно действует оборона Ошской команды. И закончим составом под 31 номером Ильдяр Сардарбеков и еще один легионер Коджа Джоэл. И по 19-му Шахмурот Мансуров, главный тренер Ошского клуба Бахтбек Маматов. Вам слово, коллега. Рахмат Адлет. Азырына кезектеги стандартты кабыл алды, иштеп алышты Дордойдун футболчулары. Мына экинчи бөлүмдө кудун биринчи бөлүм сыяктуу Дордойдун байма-бай чабуулдары менен башталып отурат. Бул деген сөз өз үйүндө Алайды кабыл алып аткан Дордой быйыл мынакей чемпиондук үчүн катуу белсенгенден кабар берип турат. Азыр бир
Бат-баттан команданын курамын тааныштырып өтөлү. Дордой футбол клубу мына көк кийимчен формада аракеттенүүдө. Азыр бул стандарт кабалдан кийин. Азыр калыстын ышкырыгы жаңырып. Мынакей азыр дубал орнотулууда жана мынакей болжол менен мына 30 метр аралыгынан мынакей азыр Абдуазиз Махкамовдун жана бул жерде топ узатуу. Топ майданда калды. Мынакей Алайдын коргоочулары Жоэл Кожого мынакей тездик менен топту чыгарган жана Дордой футбол клубунун курамы 1-чи Валерий Кашуба, 3-чү Тамирлан Козубаев, 4-чү Даниэль Tego, 5-чи Курсан Шератов, 7-чи Александр Мищенко, 9-чу Бекжан Сагынбаев, 10-чу Муралимжан Ахметов, 19-чу Азиз Сыдыков, 21-чи Азим Азаров. Мынакей чабуулда Дордой. Чынында мынакей Дордойдун курамында азырынча 2 футболчуну белгилеп өтө алабыз. Бул Бекжан Сагынбаев жана Кайрат Жыралбек уулу. Аталган 2 жаш футболчулар негизинен мынакей ылдамдыгынын эсебинен мынакей атаандашын жазгырып өтүп, абдан кооптуу абалдарды жаратууда. Чынында Алайдын узун бойлуу коргоочулары айрым учурларда ылдамдык жагынан аларга жетпей калууда. 11-чи номерда мына Кайрат Жыралбек уулу, 77-чи Эрнис Батырханов, Дордой футбол клубунун башкы маштурчусу Александр Кристинин, Орусиялык Адис. Ошондой эле бүгүн майданда дагы бир команда бар, бул Калыстар командасы. Беттештин башкы калысы Дмитрий Машинцев, экинчи калыстын биринчи жардамчысы Артем Скопинцев, экинчи жардамчысы Сергей Грищенко, резервдеги калыс Дайыр Абдулдаев, беттештин инспектор Дамир Жаныбеков жана беттеш комиссары Асхат Гандалипов. Мынакей азыр офсайд абалында мынакей. Эми Алайдын чабуучулары калып кеткен. Чынында жогоруда биз айтып өттүк, бүгүнкү беттештин мааниси өтө терең, куну абдан чоң. Дордой учурда мына 3 жыл тынуудан соң мынакей чемпиондукту өзүнө кайтарып алууну максат кылган Дордой мына азыр топ лигада лидер болуп турат, көч башына бараткан кези Абдышата командасынан мынакей 5 упай алды да, экинчи Исковарынан. Ал эми азыр түздөн-түз атаандаш болуп турган учурдагы чемпион Алайдан 8 упай алды бараткан кези. Эгерде бүгүн Дордой жеңишке жетсе турган болсо, анда бир топ эле упай алды озуп кетип, дээрлик мынакей чемпиондуктун тагдыры мына чечилип калышы мүмкүн. Негизи бүгүнкү оюнда мынакей жашыруун түрдө чемпиондуктун тагдыры азыр жекеме-жеке абалга Жоэл Кожо чыгып барууда сокку узатышы мүмкүн. Жана бул жерде экинчи темп менен узатылган сокку жана алгач 2-1 достор. Күтүлбөгөндө мынакей Алай эсепте конокто алдыга чыгып жаткан кези азыр мынакей Жоэл Кожо жекеме-жеке чыгып барган, ал чынында майдандын ортосунун туяктарын жалтыратып качып кеткен болчу жана алгач Валерий Кашуба анын соккусун кайтарган. Бирок кошумча соккуда Дордойдун коргоочулары тилек каршы керекке жарай албай, Амирудин Шарифи эсепти 2-1 айлантып отурган кези. Чынында мына ошентип Алайдын 2 чабуучусу бүгүн керекке жарай экөө бирден гол жаратып, мынакей азыркы учурдагы 2-1 эсебин сүрөтүн тартып коюуда. Албетте экинчи бөлүм мынакей биринчи бөлүмдө Дордой алдыга чыккан болчу жана Алай эсеп теңей алган. Экинчи бөлүмдө азыр Алай алдыга чыкты. Эми кезек Дордойдо. Андыктан Дордойдон күтүп калабыз. Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо өтүп жаткан оюнубузда мынакей эсеп өзгөрүп отурат. Жана стадионго келген көрөрмандар албетте кезектеги голду күтүп жаткан кези. Биз бул арада эске сала кетсек, Санат телеканалында мына түз алып берүүнүн башкы өнөктөшү бул Наше Сода маркасы. Ал эми ошондой эле интернет байланыш камсыздап берген үчүн биз Элкат компаниясына ырзачылык билдиребиз. Мына азыр кезектеги мына оюн эрежесин бузуу жана бул жерде Тамирлан Козубаевга сары айып кагазы көрсөтүлүп отурат. Мына беттештеги экинчи эскертүү. Бул ирет Тамирлан Козубаевга көрсөтүлдү. Белгилеп коебуз. Биринчи бөлүмдө Умаров Акрамжан атаандашына карата өтө копол ойногон үчүн эскертип алган болчу. Чынында мындай оюндар айгышкан күрөш алдында өтөт. Бул чынында кыргыз футболунун акыркы жылдардагы лидерлеринин өз ара беттеши, айгышкан күрөш менен коштолот. Андыктан эскертүү алууну сары эсеп кагазынын болушу бул табигый нерсе. Жада калса бул эки команданын беттешине биз далай көргөнбүз, буга чейин оюнчулар майдандан четтетилгенге чейин барган.
Андыктан футбол тили менен айтканда дерби деген бул дерби. Азыр мына кыска тынук орун алат. Алайдын оюнчусуна медициналык жардам көрсөтүлүүдө. Ошондой эле буга чейин биз кабарлаганбыз, бүгүнкү беттешке параллель түрдө Бишкек шаарында Алга Илбирс футбол клубун кабыл алды жана ушул тапта оюн жыйынтыкталып, күтүлбөгөндө оюн 1-1 эсебинде тең чыгуу менен аяктаган. Натыйжада Алга өз үйүндө упай жоготу десек жаңылышпайбыз. Ал эми топлиган дебютанты Илбирс кезектеги 1 упайына ээ болуп, мынакей өз көрөрмандарын кубантты. Алганын курамында голду Санжар Туракулов киргизген болсо, ал эми Илбирстин оюнчусу Улук Саламатов керекке жараган. Азыр мынакей чабуулда Алай. Жана бул жерде азыр Валерий Кашуба эч бир кыйынчылыксыз топту ээлеп алууда. Азына Дордойдон чабуулдарды күтүп калабыз. Мынакей кайрадан Дордой чабуулда. Чынында бүгүнкү оюнда оюн тизгини көзөмөл толугу менен Дордойдо, а бирок футболдо билесиздер баарын гол чечет жана азыр кооптуу абал орун алышы мүмкүн. Жок, бул жерде Алайдын коргоочулары өз ордунда. Жана топту азыр аут абалынан Дордойчулар оюнга кошот. Азыр мынакей жогоруда биз айтып өткөнбүз, Дордой футбол клубу баары билет, Дордой футбол клубунун баш марчысы бул Орсиялык Адис, ошондой эле улуттук курама командасындагы насаатчысы Александр Крестинин. Андыктан азыр Александр Крестининдин кандай кадамга барат экени да бул абдан кызык. Андыктан азыр алмашуулар башталышы толук ыктымал. Мынакей азыр Айпанесина топ узаттуу, бул жерде кооптуу абал жаралышы мүмкүн. Александр Мищенко жана бул жерде Азим Азаров. Адашпасам бүгүн 3-чү ирет алыс каралыктан дарбазаны камалоого алууда. Бул тартынбастан алыс каралыктан Абдуазиз Махкамовду текшерүүдө. Бул жаш келечектен көптү үмүттөндүргөн оюнчу. Айта кетсек, Азим Азаров Ислам Шамшиевдин ордун майданда ордуна чыгып, аны майданда басууга аракет кылууда. Азыр мынакей экинчи бөлүмдүн 57-мүнөтү өтүп барууда. Эркин тобалдан Абдуазиз Махкамов топту оюнга кошот. Абдуазиз Махкамов бул көбүнө жакшы билет, Тажикстан курама командасынын дарбазачысы. Мынакей Кыргызстандын чемпионатында ойноп келет. Жана бул жерде азыр офсайд абалында Ооганстандык легионер Амирудин Шарифи калып кеткен. Негедир мына экинчи бөлүмдө биз Дордой футбол клубунун бир аз оюнун басаңдап калганын байкоодобуз. Албетте бул эмнеге байланыштуу азырынча белгисиз. Чынында Алай биринчи бөлүмдүн жарымына чейин дээрлик майданда көрүнгөн эмес болчу. Бирок ошол биринчи бөлүмдүн акырында гол жаратып, мынакей акырындан ойгонуп, мындайча айтканда өзүнө келе баштады. Азыр болсо мына экинчи бөлүм башталганда эле чү дегенде экинчи голду жаратууга жетишти. Жана азырынча конокто 2-1 эсебинде алдыда барууда. Бул кандайдыр бир деңгээлде Алай мынакей реванш алууда десек болот. Анткени экинчи айланпада Ош шаарында өткөн оюнда Дордой 3-2 эсебинде жеңип чыккан. Ал оюнда Дордой оюндун жүрүшүндө 3-0 эсебинде алдыда барган болчу. Жана бүгүн кандайдыр бир деңгээлде ошо Алай реванш алууда. Эгер Алай бүгүн жеңишти кармап кала алса, аны кезектеги кооптуу абал Амирудин Шарифи жекеме-жекке кирип барууда. Жок, бул жер Даниэл Тегоага жолуна каршы келет. Кооптуу абал жаралышы мүмкүн, сокку узатылды. Анык эмес. Бул жерде Даниэл Тегонун аракетин белгилеп кетсек болот. Амирудин Шарифин алытынан кууп жетип, анын дарбазага сокку узатуусуна тоскоолдук жарата алган. Чынында азыр Алайдын контр чабуулдары абдан кооптуу болууда. Топту эле боюнча Дордой алдыда, бирок Алай контр чабуул тактикасын тандап, мынакей азырынча мына ийгиликтүү ишмердүү жүргүзүүдө. Жана бул жерде Кайрат Жыгалбек уулу акыркы келде тайып кетип бир аз топту алдырып койду. Дордойдун чабуулу уланат. Бул арада биз Дөлөн Өмүрзактын стадионунда мынакей Дордой футбол клубунун көрөрмандары келип командасын алга сүрөп жатканын угуудабыз.
Итак, Абдулазиз Махамов с мячом. Ну что ж, уважаемые телезрители, матч проходит довольно интересно. И, конечно же, интересно тот факт, что Дордой, который доминировал весь первый тайм, который первым забил в этом матче, уже проигрывает. Начинает проигрывать. И здесь и не только по позициям, но и по игре. Смотрите, как сейчас Алай очень прытко действует. Передача в центр, состоится удар. Нет. Александр Мищенко с мячом. Передача вперед на Кайрата Джиргалбеку-Улу. Кайрат Джиргалбек-Улу смещается в центр, сам идет с мячом. Ой, как неплохо ушел. Какая скорость у Кайрата Джиргалбеку-Улу. Мы хорошо знаем, и какой жесткий стык. Ай-яй-яй. Ну что ж, конечно, выбивать мяч за предел поля, конечно, был очень жесткий стык. Прям в кость, я бы сказал. Прям в ноги. И видим, что получил повреждение, конечно, здесь. И будем ждать. Надеемся, что это не сильное повреждение, потому что, ну, конечно, Кайрат Джиргалбек-Улу очень нужен своей команде. Александр Мищенко с мячом. Так, Александр Мищенко. Передача на Биджана Сарбаева, точнее на Мурадимджана Ахмедова. Но Мурадимджан Ахмедов не сумел здесь сохранить мяч. Обратно сейчас из аута будут вводить мяч игроки Орского клуба. Интересно, очень интересно получается. Вот, да, хорошо отметил мой коллега о том, что Алай, который играет вторым номером сегодня сейчас на контратаках, очень неплохо действует. И непосредственно в своих вот этих кинжальных контратаках она сумела забить гол. Второй гол, который чисто был, который был сооружен именно на контратаке. Поэтому интересно понаблюдать за игрой Алай. Она преобразовалась, немножко изменилась. Это, конечно, очень довольно интересно. Так и должно быть, по сути, потому что раньше, если игра строилась вокруг Алья-Силлы, вот эти забеги Алья-Силлы, вот эти передачи, навесы, то, конечно, без него, конечно, здесь уже нету такого, что вот игра строится вокруг одного. Не сказал бы, что полностью игра раньше строилась на Алья-Силлы, но вот он был один из таких факторов, по которому Алай играл именно через него, потому что Алья-Силла очень скоростной, выносливый, физически сильный игрок, всегда помогал, отрабатывал хорошо. Теперь здесь больше позиционная игра, больше позиционная игра у Алая, и это очень хорошо. Видно, что Алай и без Алья-Силлы очень неплохо справляется, поэтому это отрадно видеть. Так, Валерий Кашуба далеко вперед выбил и аут, конечно, здесь. Напоминаем, уважаемые телезрители, что генеральным партнером трансляции матчей топ-лиги Кубка Кыргызстана является торговая марка «Наша». Также хотелось бы поблагодарить за помощь, за сотрудничество телекоммуникационную компанию «Элкат». «Элкат» — общение без границ. Итак, пауза у нас тем временем. Повреждение, конечно, получил Джоэл Кожа в борьбе за мяч. Будем надеяться, не сильно, потому что Джоэл Кожа очень важный. Именно он забил первый гол, когда он вот этот, через суматоху пробился, нашел вот эту маленькую, так сказать, пустоту возле ворот и прям с близкого угла уже пробил поворотом. Помните первый гол со штрафного, точнее с углового. Поэтому данный игрок очень важен для Орской команды. Ну, когда же будет изменение? Когда же будет изменение в составе? Потому что оба тренера пока что не поменяли ни одного игрока. Ну, в принципе, не скажу, что нужно менять, но я говорю в том смысле, то, что просто интересно, кого же могут выпустить. Конечно, могут выпустить и Павла Сидоренко, и Абая Бакалеева. Абай Бакалеев может менять, конечно, на Эрдиса Батырканова, который не часто виден именно в острие. По большей части Эрдис Батырканов, он молодой игрок, из-за этого ему сложно зацепиться за мяч. Ну, как чистый форвард, он, конечно, ему, конечно, немножко не хватает опыта, но тем не менее Эрдис Батырканов неплохо проявляет себя в сезоне. Конечно, вместо него может выйти Абай Бакалеев и Павел Сидоренко. Возможно, и Аскарбек Салиев, чтобы усилить защиту, но, возможно, и Мустафа Юсупов, и Аласбек Уткеев. Так что очень интересно. Ну, по заменам, конечно, Алая, если говорить, то, конечно, Келвин Инкума, конечно, я думаю, все-таки не рискнет Бахтыбек Маматов сразу же выпускать в такой игре Келвина Инкума, потому что не скажу, что он плохой игрок, просто в том смысле очень мало времени для адаптации у него было. Ох, какой жесткий стык. Конечно, здесь горчичником награждает Атагильдиева, туркменстанского защитника. Он, конечно, очень жестко сыграл против Кайрата Джиргалбека-Улу. Да, прям вот этот звук был слышен до места, где я сижу, поэтому
очень сильное, очень жесткое столкновение. Замена, уважаемые телезрители. Авазбек Уткеев, оказывается, сейчас готовится. Вот так и говорил, ожидал, что только что я буквально пару секунд назад говорил, что Авазбек Уткеев может выйти, или же Салиев Асхарбек. Но видно, что Авазбек Уткеев. Кого же он сменит? Он очень универсальный защитник, может сыграть и на правом фланге, на левом. Но, скорее всего, он выйдет вместо Александра Мищенко. Не скажу, что Мищенко плохо играет, но просто устал он. Алайские игроки, конечно, Александр Мищенко напрягает в том смысле, то, что он раньше очень часто выходил вперед, но сейчас больше работа у него в обороне. Поэтому, чтобы немножко освежить фланг, левый фланг Авазбек Уткеев может сменить. А Курсан Ширатов, он, конечно, очень важный, как лидер, как капитан команды, поэтому, скорее всего, Авазбек Уткеев выйдет вместо Мищенко. Так, Дэниел Tego, обратно повреждение, да, боролся за мяч, и, конечно, невзначай его сейчас Амурдин Шарифи, кажется, ударил. Ну что ж, какое-то форменное избиение сейчас. Ну, конечно, не специально, я думаю, но тем не менее. Итак, замена у нас, уважаемые телезрители. А нет, Курсана Ширатова меняет. Александр Кристинин. Интересно, не скажу, что Курсан Ширатов плохо сегодня играл, он играл довольно неплохо, но просто интересно, почему именно Ширатова? Он же в первом тайме очень неплохо отрабатывал, да и во втором, в принципе, в обороне. Но вот этот второй гол, конечно, да, здесь вина всех защитников, не только Ширатова. И теперь Авазбек Уткеев готовится выйти на замену. Так, ждем. У Алая может, конечно, Артур Маладжанов, центральный защитник, опытный защитник, давно играет в топ-лиге и в составе Алги играл. И успел сейчас недавно вернуться из Мальдивских островов, где играл за местный клуб из Мальдивских островов. Так что, возможно, мы увидим скоро замену центральных защитников, скорее всего, либо Атай Гильдеева, либо Илья Залимов. Ну, Илья Залимов, он более привычный игрок, более такой системообразующий, поэтому, скорее всего, Маладжанова поменяет на Атай Гильдеева. Ну, вот такой прогноз у меня. Что ж, ждем, конечно, изменений. Валерий Кашуба с мячом. Есть заброс вперед. Так, борьба на втором этаже. Здесь уже Хайрат Джургалбек Улу пытается зацепиться за мяч. Зацепился за мяч, но вот должным образом перенаправить до своих сокомандников не сумел. Угловой в исполнении столичной команды. Это отличная возможность здесь что-то придумать, потому что Дордой довольно уверенно играет на втором этаже, да и со штрафного они часто забивают. Поэтому, конечно, отличная возможность. Поэтому они сейчас будут хвататься за эту возможность. Навес пока что никаких дивидендов не принес. Так, наш аут. Муралимджон Ахмедов. Передача на Авазбека Уткеева. Авазбек Уткеев в центр на Тамерлана Хузубаева. Тамерлан Хузубаев. Навес вперед, в центр. Ну, передача была зрячей, но вот не скажу, что она была точной. Слишком сильно дал, конечно, здесь Тамерлан Хузубаев. Бұл жерде Адлет жоғарыда сені айтып өткен пікірді улансам, мына күтілбеген азы Александр Кристин өзінің капитанын алмаштырды. Бұның меніңше бір екі себебі бар да. Биринчisi бұл же ал жарақат алды. Да, у него была травма, помните, в прошлом туре он уже не играл, вместо него Авазбек, кстати, Уткеев вышел вместе с Мищенко на фланге. Если не ошибаюсь, в матче с Сильбирсом, да, вот с Сильбирсом его не было. Ушул жарақаты меніңше ошо дают о себе знать. Же экинчи бул мына көрдүк Дордой өз арасында жаратылган эки голдо тең мынакей сол канаттан кирген болчу. Балким ошол үчүн мына ушундай катташчылыкка жол бер деп ага бир сабак болсун деген ниетте алмаштырган болуш керек. Эмнеси болсо да азырынакей бул алмашуу албетте өз жемишин берип көрүп жатабыз. Авазбек Уткеевди биз билебиз, абдан универсалдуу оюнчу. Ал жада калса оң канатта да, сол канат коргондо да ойнай алат. А негизи ал өзү мындан бир нече жыл мурда Алато командасында футболдук жолун баштаганда жарым коргондо ойногон да. Да, в полузащите. Андыктан бул универсал футболчуну майданга кошту. Бул да болсо азыр бул арада биз Алайдын азыр алмашууларды күтүп калабыз. Азырынча Алайдын маштурчулар штабы бул эсепке албетте канаттанып турган кезде, андыктан шашпастан оюнун алып барууда. Ошондуктан алмашууга да шашпашы толук ыктымал. Азыр мынакей биринчи бөлүмдө биз билебиз, Дордой эсепти алды барып Алай айла жоктон алдыга барууга аргасыз болгон. Эми бул абал толугу менен алмашып отурат. Мынакей кезектеги кооптуу абал жаралышы мүмкүн. Мынакей Амирдин Шарифи жекеме-жеке кирип барууда. Жоэл Кожого топту узатты. Жана бул жерде эки чабуулчу бири-бирин түшүнбөй мынакей көрүп жатасыздар, азыр бири-бирине наразылыгын билдирүүдө.
абдан жакшы мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып коюшту. Бир аз бири-бирин түшүнбөй калышты. Жана бул жерде Улукбек Рыскуловдун башын узаткан топусун Алисан Мишинге кайтарды. Эми мынакей Муралим Ахмедов кезектеги чабуулду баштоодо. Мынакей негедир Дордойдун плеймейкери Муралимжан Ахмедов экинчи бөлүмдө анча көрүнбөй жатат. Буга чейинки оюндарын айта кетсек, Алай өз майданында Нефтчини жеңип алган болчу акыркы оюнда 2-1 эсебинде. Ал эми Дордой Академияны 6-2 эсебинде жеңип алган. Мынакей балким ошол Дордой мындай тамашалуу иретин айтсак болот. Ошо Академия менен болгон оюнда балким көбүрөөк гол киргизип алып, балким бүгүнкү оюнга голдор калбай калган сыяктуу. Эмне болсо да азыр оюн бүтө элек, дагы алдыда 20 мүнөт убакыт бар. Андыктан Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионго чогулган көрөрмандар мынакей гол күтүп жаткан кези. Ал эми биз Алайдын аракетинен акырындан шашпагандыкты жана ушул эсеп боюнча ойноону байкоодобуз. Азыр сол канат менен Жоэл Кожо кайрадан мынакей туяктарын жалтыратып качып кирип барууда. Топ узатыш мүмкүн. Жана ал катачылыкка жол берди. Шахмурат Мансуров бул жерде топту узатты. Мынакей азыр мына оюнда бир аз оюндун чыңалуусу майданда гана эмес, майдан четинде да бир аз күч алууда. Мынакей азыр матч турчулардын биз мындай катуу көрсөтмөлөрүн угуп жатабыз. Бул да болсо азыр мынакей чынында футболдун натыйжасын бул азыр абдан кооптуу ойногон болчу. Энис Батырканов, Кайрат Жыргалбек уулу азыр кооптуу жаратышы мүмкүн. Чыгарылган топ жана бул акыркы учурда гана Алайдын коргоочулары топту кайтарууга жетишти. Мынакей азыр Алай негизги күчүн коргонууга салып, жана топту алар менен алдыда эки гана чабуулчуну калтырып, мынакей ошол эки чабуулчуга алыс каралыктан топту узатууда дээрлик жарым коргонуусуз ойноп жатат Алай. Бул да Алайдын мындай Алайды биз сейрек көрөбүз чемпионатта. Көбүнчө Алай мына топту ээлөө менен аракеттенет. Чыгарылган топ. Мынакей азыр Кайрат Жыргалбек уулу абдан бүгүнкү беттешти жакшы өткөрүүдө. Лекке каршы анын чыгарылган топторун дарбазага багыттап коючу чабуулчу жетишпей жаткандай Дордойго. Балким жаш чабуулчу Кадырбек Шарбековду чыгарат. Возможно. Не хватает, да, конечно, вы правы, не хватает вот именно того человека, форварда, который мог бы завершить именно момент, поэтому очень интересно, что же придумает Александр Крестинин, потому что определенно пока что Дордой во втором тайме выглядит не очень по сравнению с первым таймом. Отличная попытка в исполнении ожской команды. Амурдин Шарифи, против него Дэниел Tego и угловой. Нет, углового не было, оказывается. Валерий Кашуба с мячом. Конечно, в спешке сейчас пытается выбить мяч вперед. Да, времени остается мало. Всего лишь 20 минут, даже меньше 20 минут. Поэтому сейчас Дордой будет очень быстро. Ох, какой выход Абдуазиз Махамов. И какая борьба в исполнении Кайрата Жыргалбека уулу. Как он успел, честно говоря. Очень отрадно видеть такое. Так. Нет, то, что он там стоит. Дэниел Tego. С мячом Улукбек Рискулов. Передача назад с мячом Атагильдиев. Александр Мищенко против него очень неплохо действует. Улукбек Рискулов. Уважаемые телезрители, мы напоминаем вам, что генеральный партнер трансляции матчей топ-лиги и Кубка Кыргызстана, торговая марка «Наша». Также хочется поблагодарить технического партнера, коммуникационную компанию ЛК. ЛК — это общение без границ. С мячом столичная команда, коммерсанты впереди. Так, с левого фланга успеет ли? Нет, не успел здесь сохранить мяч. И теперь уже Абдуазиз Махамов будет вводить мяч в игру. Ну что ж, давайте уже будем резюмировать по первой половине второго тайма. Конечно, второй тайм прошел под эгидой Ожского клуба, который сумел не только построить игру, но и сумел отличиться забитым мячом. Поэтому, конечно, Ожский Алай сейчас действует очень практически правильно, она душит, она прям вот чувствуется, что вот нет уже вот такой позиционной игры в исполнении Дордоя. Она теперь полностью позиционно, так сказать, попала в тиски Ожского клуба, поэтому сейчас сложно ей
выходить, поэтому вот эти длинные забросы мы видим, вот эти забросы на Хайрата Джергалбекулу, на Ниса Батырхану, поэтому, да, очень сложно сейчас бишкекскому клубу. Очень хочется отметить, конечно, работу тренерского штаба Орского Алая, как она полностью преобразилась после перерыва. Видно, что вот тренерский штаб сделал очень ряд важных, очень нужных изменений в игре, и сразу же Орский клуб преобразился. Очередная атака в исполнении Орского клуба, офсайд, конечно, офсайд. Джоэл Кожа был в офсайде. Да, конечно, нельзя тут спорить, это было видно, но тем не менее. Итак, у нас очередная замена, уважаемые телезрители. Вместо Улугбека Рискулова в игру вступает игрок под 30 номером Санджар Шашеев. Алайдың капитаны майданды таштап кетуде, жана анын ордуна мынакей Дордой футбол клубунун тарбиялануучусу Санжар Шаршеев, который играл в Абдышате и этим летним. Азыр Муралим Ахмедов жалгыз эмес, өз командасына каршы ойноп жаткан. Азыр Санжар Шаршеев да өзүнүн командасына каршы ойнойт. Вот очень много, знаете, да, хорошо вы отметили. Я тоже хочется вам повторить, уважаемые телезрители, о том, что два капитана покинули игру, и сразу в составе двух команд есть два игрока, которые раньше играли за соперников. То есть Муралим Ахмедов раньше играл за Алай, он сейчас играет в составе Дордоя, и Санджар Шашеев, который является воспитанником клуба Дордой и сейчас играет против Дордоя. Ну что ж, это вот такая некая особенность сегодняшнего матча. Так, с мячом Орский клуб неплохо действует. Так, рука, да, конечно, касание было здесь, конечно. Так, стандартное положение. Джоэл Кожа сейчас оттягивает фланг, оставляя пространство для Амурдина Шарифи. И видим, как сейчас активно по флангу включается в игру Санджар Шашеев. И вообще Орский клуб сейчас действует очень грамотно, очень хорошо пользуется своими ресурсами. Сразу двумя форвардами сейчас играет Орский клуб. И именно, я думаю, игра вот с двумя форвардами, двумя центр-форвардами, вот такой результат и приносит. Так, перехват в центре поля. Хайрат Джергалбекулу. Так, попытка против него сразу действует два игрока. И Санджар Шашеев, и Атагильдиев. Так, нарушение правил, да. Подтянули, прижали они здесь за футболку Хайрата. Конечно, здесь нарушение правил было. Так, отличная возможность для встречной команды, для коммерсантов. Ну, что же придумают торговцы-то, а? И еще очередная замена, еще одна замена, вторая замена. Поле покидает Акрамджан Умаров, крайний защитник. Вместо него в игру вступает Артур Маладжанов. Вот, уважаемый телезритель, оправдался мой прогноз. В игру вступает, конечно, Артур Маладжанов, центральный защитник. Конечно, оно и понятно. Сейчас попытка укрепить оборону, попытка удержать счет. 2-1, это, конечно, неплохо. Кажется, мы с вами, уважаемый коллега, видим повторение последнего матча в рамках топ-лиги на этом стадионе, когда в рамках матча топ-лиги Алай выиграл со счетом 2-1 именно на этом стадионе. Единственная победа, именно которая была добыта именно на этом стадионе. Так, без свистка, конечно, здесь мяч в игру ввели. Так. Такая особенность. Люди, которые люди футбола, они очень суеверны. И они очень часто вот придают значение вот таким моментам. Так, навес, Абдазиз Махамов во второй раз очень уверенно играет. Так что может вот этот статистический момент может повториться, что Алай во второй раз в рамках топ-лиги выиграет. Дурдой, передача на Муралимджона Ахмедова. Муралимджон Ахмедов отыгрывает назад на Tego. Передача на Мищенко. Мищенко достал мяч. Азиз Сыдыхов на Мищенко. Мищенко обратно, безадресный вынос. Джоэл Кожа и Дэниел Tego. Ох, как грамотно Джоэл Кожа дал Амурдин Шарифи с левого фланга, полуфланга, сам смещается. Посредством дриблинга пытается уйти, передача, удар, и мяч попадает в ворота, но только с внешней стороны. Ну что ж, звоночек, это уже не звонок, это уже, не знаю, это уже колокол, по сути. Очень часто сейчас ошибаются Tego и Тамерлан Казубаев, дают, конечно, не успевает за Шарифи, не успевает за Коджу, поэтому нужно, конечно, вести. Шарифинин соккусу бир аз анык болгон жок. Азыр мынакей Дордой кайрадан эле чабылда, мынакей беттештин бүтүшүнө 10 мүнөт убакыт калды. Дордойдун көрмандары командасын алга сүрөп жаткан кези аз сол канат менен чабылыштырылууда. Эгер азыр мына ушул тапта беттеш аяктай турган болсо, анда Дордой биринчи орунда калат, а бирок жакынкы скварынан
азыр мынакей Валерий Кашуба майдан дарбазасын таштап алдыга чыккан жанагы. Анын дарбазасын көздөп күтүлбөгөн сокку узатып, кайрадан Кашуба артка кайтууга жетише алды. Бул жерде азыр Артур Муладжановду көрүүдөбүз. Алайдын курамында акыркы сезондо бул Мальдив аралдарынын чемпионатында ойноп келген, буга чейин алгада ойногон билебиз бул коргоочунун. Учурда мынакей Давлетжан Баратов, Санжар Шаршеев, Элдияр Сардарбеков сыяктуу мынакей Алайдын намысын талашып, ошол карьерасында жаңы бир баракты ачып аткан кездери. Урматтуу футбол көрөрмандары, биз эске сала кетебиз. Санат телеканалында түз алып берүүнүн башкы нөктөшү бул Наше Сода маркасы азыр кооптуу жаралышы мүмкүн. Абдуазиз Махкамов дарбазасын таштап чыкты. Мынакей азыр биз беттештин аягы укмуштуудай болорун күтүп жаткан кезибиз. Жана бул жерде Артур Муладжанов абдан топол оюн көрсөттү. Жана ышкырык жаңырып Даниэль Tego тезинен топту оюнга кошту. Албетте Дордойдун убакыты барган сайын азайып барууда. Бул жерде Алайдын оюнчулары атаандашына каршы абдан ороо оюн көрсөтүүдө. Жана кезектеги оюнчу алмаштыруу орун алат азыр. Адашпасам бул Абай Боколеевди азыр оюнга кошот Александр Крестинин. Вместо, думаю, Эрнеста Батырканова, в принципе, потому что, замена по позициям, плюс Эрнест Батырканов не особо заметен. Так, Джоэл Кожа против него Тамерлан Козубаев. Очень юркий, прыткий легионер. Итак, да, замена на Бекджана Сагымбаева. Интересно. Бекджан Сагымбаев уходит с поля, в принципе, неожиданно. Но, конечно, в отличие от первого тайма, Сагымбаев во втором тайме не особо заметен, поэтому его заменили, я думаю. Ну что ж, попытка забить гол сейчас пока что именно с такой целью сейчас выпускает Абая Боколеева, молодого игрока, который раньше играл в региональной лиге Турции, в 4-й лиге, играл за молодежную сборную, за олимпийскую сборную. Так что этот игрок Абай Боколеев может принести результат. Валерий Кашуба с мячом. Ждем его передачи. Есть вынос в центр поля. Муравимджан Ахмедов на втором этаже. Так, подбор за игроками Дордоя. Тамерлан Козубаев на Ахмедова. Козубаев есть навес. Передача на правый фланг. И тут Кайрат Джаралбекулу не сумел сохранить мяч. Ошибка, конечно. Ошибка в исполнении Кайрата Джаралбекулу. И здесь уже у нас аут. Уважаемые телезрители, еще раз напоминаем, что генеральным партнером трансляции является торговая марка «Наша». Также хочется отметить и поблагодарить коммуникационную компанию «Элкат». «Элкат. Общение без границ». С мячом Тамерлан Козубаев, передача в центр, Муравимджан Ахмедов, можно сделать передачу назад, ошибка Ахмедова, и тут Джоэл Коджа как энергично забрал, и, конечно, подбор на Коджу, отлично, увидим ли мы третий гол, ох, Валерий Кашуба, неплохо сыграл, как уверенно сыграл на выходе, неплохо, ай-яй-яй-яй-яй, так, что это, эмоции, конечно, зашкаливают, Тамерлан Козубаев здесь, конечно, не сдержался, но и понятно, молодой игрок, такая горячая кровь. И отличная возможность, но нет, Абдуазиз Махкамов на месте, да и нарушение правил было. Итак, Дмитрий Машинцев активно сейчас принимает свои решения. Очень нервный матч, конечно. Да и вообще матчи между Алаем и Дордоем всегда так и проходят. Вот, и интересная замена. Атагельдиев уходит, обратно мой прогноз оправдался. И выходит вместо него новоявленный, новоиспеченный игрок Ошского клуба Келвин Инкум, бывший экс-игрок Канской Абдышаты, теперь пивовар будет играть за Ошскую команду. Ну, Азыр бул жерден айта кетчү нерсе, Инкум Келвин Абдышатага барганча Алайда ойногон. Да, раньше играл. И играл во второй команде. Кайра кайтып келди да мына. Возвращение блудного сына, можно так сказать, если выражаться. Ат айланып казыгын табат деп коет, кыргызча айтканда. Так что вообще этот сезон, честно говоря, мне запоминается тем, что очень много возвращенцев именно на свою, так сказать, историческую малую родину, ну в том смысле именно в родной клуб. Так что Келвин Инкум сейчас должен показать, конечно,
тот уровень, который он показывал в Абдушате. Ну, не скажу, что он такой голиадор, но тем не менее Келвин Инкум это тот игрок, который может оказать давление именно на защитников. Его забеги, его старания вообще, его энергичность, конечно, доставит много хлопот в защите. Так, Айрат Джаралбекулу неплохо обвел, ой, как классно. Один из лучших игроков в сегодняшнем матче в составе бишкекского клуба. Так, навес на Джоэла Коджо и Валерий Кашуба. По обыкновению сейчас играет на выходе и нарушение правил. Нарушение правил с мячом Дэниел Tego. Очень мало времени остается, буквально 5 минут до конца матча. И с каждым приближением, так сказать, с приближением к концовке встречи интересен мне вопрос, сможет ли Дордой забить. Потому что сейчас Алай очень крепко взял игру в свои руки, контролирует мяч, контролирует игру. Вот без шума и пыли сейчас она обороняется, без каких-то вот этих провалов. И поэтому очень интересно понаблюдать, что будет делать бишкекский клуб, потому что результат нужен именно бишкекскому Дордою, чтобы, по сути, решить судьбу чемпионства. Если сегодня Алай выиграет, то ну, это тоже отлично, потому что интрига сохранится, и это тоже отлично. Так что ждем результатов. Абдуазиз Макамов. Ооба, Адлет алдыда дагы мынакей бул болгону сезондогу бул командалардын экинчи гана беттеши. Да, есть еще игра в запасе. Чемпионатта дагы 2 рет ойношот. Ошондой эле Кыргызстандын кубогунун финалында да беттешет. Андыктан элдик дагы бизде 3 элдик классика күтүп турат, мындайча айтканда. Чында оюн тууралуу айта кетсек, мынакей Дордой негизи оюн жакшы баштаган, эсепте да алдыга чыккан, абдан чемпиондук үчүн көптөн күтүлгөн чемпиондуктун тагдыры мынакей чечип коюшу да мүмкүн эле, бирок тилекке каршы ошол мүмкүнчүлүгүн азырына кооптоп ал. Джоэл жок, бул алмаштан оюнга чыккан Келвин Инкум жана азыр атаандашын жазууга аракет кылууда, жана ал ачкыча аракеттерди жасап коюп, натыйжада мынакей Самирлан Козыбаев мынакей абдан мыкты аракеттенип. Знаете, коллега, я говорю к тому же о том, что вот если сегодня Дордой бы выиграл, то 41 очко плюс игра в запасе. Если не ту игру выиграл, то 44, это, конечно, большой отрыв от Абдушата и Алая. Поэтому, и, конечно, учитывая тот момент, что Абдушата сейчас потеряла ряд игроков, лидеров, поэтому уже Дордой стал бы единоличным лидером, думаю, и до конца сезона не упустил бы этот шанс. Поэтому, фактически, в таком направлении я размышляю. А так, если Алай сегодня выиграет, то 33 очка, и, в принципе, есть шанс его, что Алай наверстать упущенное. Но, конечно, Дордой набрал хороший ход. Жана алыс каралыктан азыр узатылган сокку Абдуазиз Макамовго бул эч кандай кыйынчылык жараткан жок. Чынында Дордой абдан жакшы мүмкүнчүлүктү колдон тарттырып жиберүүдө. Азыр мынакей беттештин бүтүшүнө болгону 2 мүнөт убакыт калды, жана албетте беттешти калыс кошуп берген убакыт. Чынында Дордой бүгүнкү оюнду куткарып кала алабы же жокпу? Мынакей калган мүнөттөрдөгү башкы суроо мына ушунда. Азыр бул арада топ үчүн айырышкан күрөш. Az кайрадан эле чабуулда Кайрат Жыргалбек уулу, чынында бул абдан Кайрат Жыргалбек уулу өзүнүн ылдамдыгы менен айырмаланат. Андыктан анын клубдаштары топ алды дегенче ошол Кайратка топ узатуулар жасоодо. Ал Кайрат болсо атаандаш азыр кооптоп ал. Атаандаш жарым майданчасына жеткирип берүүдө, бирок ал жерден мынакей ошол жыйынтыктоочу сокку жетпей жатат. Мынакей топту дарбазага багыттап коюучу, мындайча айтканда борбордук чабуулчу жетпей жаткан кези. Айта кетсек, Дордойдун мынакей жайкы трансфер учурунда мына түркмөнстандык Амир Гурбани таштап кеткен, тагыраагы башка командага өтүп кеткен. Мына балким ошол футболчулар жетпей жаткандыр. Мынакей ошентип, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Санат телеканалында түз эфирде Кыргызстандын топ лигасынын борбордук оюнун көрүп жатасыздар. Мынакей беттеште соңуна чыгып барууда. Азырынча 2-1 эсебинде Алайдын пайдасына чечилүүдө. Бул түз алып берүүбүздүн башкы нөктөшү бул Наше Сода маркасы. Мынакей беттештин калысы да оюнчулар да мынакей убактысын карап жаткан кези. Эгер беттеш ушул эсеп менен жыйынтыкталса, анда Алай Дордойдон артта калуусун 5 упайга кыскартат. Андыктан чемпиондук интрига сакталып калат. Бул бир чети Кыргызстандын чемпионаты үчүн, көрөрмандар үчүн абдан жакшы самалы. Бирок ошол эле учурда Дордойдун мынакей абдан жакшы мүмкүнчүлүктү колдон биздин көз алдыбызда чыгарып жатканын көрүүдөбүз. Азыр мынакей чабуулда Алай, Джоэл Коджо бул жерде топ сактап кала албады.
Азыр калсаң О! узатып жана күтүлбөгөндө бул жерде алмашууга чыккан Инкун Келвин, мынакей алыс каралтан Валерий Кашубаны текшерип көрдү. Энис Батырханов азыр. Энис Батырханов чынында бүгүнкү оюнда көрүнгөн жок, бирок негедир аны Александр Кристинин алмашууга чыгарган жок. Балким Энис өз сөзүн айтып бүтө элек. Азыр бул арада мынакей кезектеги стандарт кабалды Дордой иштеп алды жана эсепти теңөө үчүн абдан жакшы мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Бул арада оюнга 4 мүнөт кош берилди. Дагы биз мынакей алдыда 4 мүнөт ичинде айыгышкан беттешке күбө болобуз. 4 минуты. До конца матча Добавили добавлено 4 основное минуты. время матча. Ну что ж, неплохо добавили для Дордоя, который сейчас пытается сравнять счет хоть как-то. И видим, что здесь без насилок не обойдется. А Мурдин Шарифе, если не ошибаюсь, там, кажется, получил некое повреждение. Или Келвин Инкум. Непонятно, не видно, конечно, здесь лежит на газоне. Что сейчас с ним случилось? Надеюсь, ничего страшного. Или это Джоэл Коджа? Вообще как-то не видно, честно говоря. Так, если сейчас его понесут, то мы сейчас разглядим. Кто же так? Джоэл Кожа. Да, вот Джоэл Кожа, кажется, получил повреждение. Торопит сейчас побыстрее, чтобы унесли его на носилках. Игроки Дордоя, она понятно, игра сейчас время играет против Дордоя, поэтому она сейчас будет всеми силами бросаться в атаку. Нет, не нужна носилка. Не нужны носилки, значит, Джоэл Кожа здесь немножко разыграл спектакль, чтобы потянуть время. Ну что ж, оно и понятно. Ну да ладно. Так вот, продолжим матч. Сейчас будет штрафной в исполнении столичной команды. И сейчас торговцы попытаются что-то придумать. Ну что ж, интересно, что же придумают коммерсанты. Все, по сути, бросились в игру, кроме защитников, в частности, здесь и Авазбек Коткеев, и Мищенко только остались, остальные все. Ну, оно и понятно, и Tego, рослый, физически мощный, и тот же Тамерлан Кузубаев очень неплохо играет на втором этаже. Ох, какой момент! Мы же все помним гол Тамерлана Кузубаева в ворота сборной Туркменистана в рамках товарищеского матча, который проходил именно на этом стадионе. Если не ошибаюсь, это было осенью, прошлым или позапрошлым, не могу вспомнить, честно. Тогда единственный мяч нашей сборной забил именно Тамерлан Кузубаев. Я помню, как он выпрыгнул сильно и так на высоте так подрезал мяч в ворота Туркменистана и удар издалека. Отлично, неплохо. Бул Азим Азаров болчу. Азим Азаров. Да, не хватает, вот видно, что вот Ислам Шамшиев нужен был сегодня своей команде. Вот не хватает, видно, в игре Дордоя, что вот Ислам Шамшиев очень помог. Лидер, его передачи, вот эти точные передачи, его пасы, его радиоуправляемые передачи, конечно, обостряли игру. Так что, да, это большая потеря для столичной команды именно в этом матче, потому что он системообразующий игрок. Мищенко с мячом. Так. Кузубаев вперед. Ошибка. И здесь, конечно, Кашуба на выходе играет. Мищенко против... Ой, финт Зидана. Красиво, Мищенко. Классно. Как он обвел Келвина Инкума. Прям играющий финтом Зидана. Но, тем не менее, атака Алая. Одна из последних, возможно, атак. И нарушение правил, конечно. Или офсайд. Да. Поспешил я с выводами насчет нарушения правил. Александр Мищенко, Кашуба, как всегда, эмоционален. Последние секунды, последние минуты очень напряженного матча. Так, с мячом. Дордой, передача на левый фланг на Откеева. Авазбек Откеев с левого фланга. Есть заброс в штрафную и, конечно, без каких-либо обострений эта передача прошла. И здесь Абдуазиз Махкамов, конечно, будет тянуть время. Думаю, все уже, по сути, последние секунды. Так, вынос. Нет, оказывается, есть еще время. Думаю, после ввода мяча из аута, наверное. Будет свисток. Нет. С мячом. Дордой. Авазбек Коткеев. Опасно они сейчас у своей штрафной играют. Точнее, у своей половины поля. Заброс на Хайрата Джералбекулу. Хайрат Джералбекулу. Есть Мищенко рядом. На подстраховке Мищенко.
Мищенко сделает заброс на левый фланг. Так, передача, есть ли удар? Нет, не дошло дело до удара, но тем не менее. На подборе игроки Алая. Амурдин Шарифи, передача на правый фланг. И Джоэл Кожа устал, конечно, устал. Очень много работы он сегодня сделал. Особенно в атакующей линии, поэтому Джоэл Кожа уже физически не смог догнать. Все, уважаемые телезрители, закончился матч. Этот красивый, этот насыщенный матч на